Ханыкей Алымбекова. Здравствуйте, мои ангелочки и цветочки. Айтып бересиң, эмне кылып жүрдүң өзү? Өзүмдү издөөнүн аракетинде болгом да, мен киммин, мен каяка барышым керек, эмне кылышым керек деп. Мен ветеринар болоюн деген. Толук түрдө жашооңузду маңыз менен жашап аткан кезиңиз. Мисалы, мен буга чейин жаш кезимдечи аябай байыгым келчү да. Балким менде азыр баары бар. А бирок сезимим жок чыгар. Балким мурда менде эч нерсе болгон эмес. Ишенесизби, эч нерсем болгон эмес. Үйүм да, жайым да, атым да болгон эмес. Извать тебя никак болгон балким. А бирок менин жан дүйнөм толук болгон. Акыр аягы баары жакшы болот деп ишениш керек. Баары жакшы болот. Нурлан аке кайда жүрөт? Көрүн жоксуна? Чалып көрүнчү. Нурлан акеге чалчы. Нурлан байке. Нурлан байке. Нурлан байке. Ух. Нурлан байке, конок келди, каныке күтүп атпызды. Аа, мен душан айтам, неге ысык суу жок? Адаттагыдай эле жыл сайын ысык суу өчөт да. Неге жок? Неге өчөлдү? Арыстан алып койгончу? Акча жок, Нурлан байке, акча түшө элек. Баягы компаниян банктан насыя алып туруп, ошого алып койгончу точно. Болуп тур, анда 5 мүнөт и баштайбыз э. Анан чарчык сүлгү да калып койгулачы. Салам алейкум, достор. Эфирде дагы бир жолу Мирзамат влог каналында подкаст форматындагы маегибиз болгон жатат. Бул чарылышта абдан кызыктуу коногубуз бар. Өзгөчө биздин маданиятка, биздин чыгармачылыкка өзгөчө стиль, өзгөчө салым кошуп кеткен инсан менен маек курган жатабыз. Эфирде конокто биздин кандай десем, өзгөчө стилдин ээси Ханыкей Алымбекова, Ханыкей брендинин негиздөөчүсү. Ханыкей, кош келдиңер. Саламатсызбы? Ханыкей Алымбекова десеңиз бир аз башкача болот экен да. Көбүн эсе мени Ханыкей деп тааныйт да, анан бирок толук берилүү үчүн Ханыкей Алымбекова толук аты жөнүм. Мисалы, фамилияңызды мен билбейт келинем. Ошондой эле биздин көп көрүүчүлөр фамилияңыз билбесе керек эле. Ханыкей, Ханыкей деп эле көнүп калган үчүн. Негизи башында мен айтып өтөйүн, ошол мен ырчымын. Менин ошо проектим чыгар астында продюсерим аябай катуу ойлонгон да, кантип берсем болот болду экен ушул кыздын аты жөнүн деп. Эң башында Ханыкей деп атабай эле башкача берейин деген. Такыр башкача ат кылып, эми аябай көп божомолдор болгон да. Анан өзү көпкө ойлонуп отуруп, анан кой өзүңдүн атың дагы жакшы ат, ошо өзүнчө эле чыгалык деп. Ал кезде көбүн эсе аты фамилиясы менен чыгышчу да, анан мен атымды ушу өзгөчөлүк кылып жөн эле Ханыкей деп мындай айтканда англисче жазып ушундай бир чоң проект кылып чыгарган да. Аябай бир башкача болгон элдер үчүн. Ошону эстейм да, эскерем. А эмнеге фамилиясы жок десе, ушундай жазылат, англисче жазасыңар Ханыкей деп. Деп ушинтип берчүбүз да радиолорго, ТВ, журнал, гезиттергечи. Анан аябай шоу чөйрөсүндөгү адамдар аябай таң калган. Кандайча деп. Анан кийин бул көнүмүшкө айланып кетти. Кийин карасам биз ошо англисче жазып чыккандыктан кийин башкалар дагы өзүнүн клиптерин, өзүн таанытуусун ушундай айтканча инглизче сөздөр менен жазып башташты да мындай. Таң калып калгам. Бирок бүгүнкү күндө деле ошо Ханыкей деп эле таанылып келем. Бирок документалдык негизде көп эле жерлерде өзүмдүн ырларымдын автору болгондуктан бүт жерде Ханыкей Алымбекова деп өзүмдүн атымды сөзсүз, сөзү обону Ханыкей Алымбекова деп жазып өтөм да. Биз эми карапайым көрүүчү катары Ханыкей деп эле эсеп калыптырбыз. Ошол сиз айткандай эле ошол бренд аң сезүүбүзгө ошондой боюнча туруп калган экен да. Анда биринчилерден болупсуңар да ошол англис тилинде жазылып туруп аны Ханыкей деп бир аттуу бренд менен чыккандардан. Ооба, эң алгачкылардан болгонбуз да, анткени ошол кездеги эң көрүнүктүү десем болот проект катары. Өзүн таанытуу, ишмердүүлүк боюнча, стиль боюнча, музыканын сапаты, жөндөм, жүрүш боюнча ошонун баарынан аябай бир мындай
дүмү салып чыкканыбыз эсимде да. Бирок албетте ал кезде мен жалгыз болгон эмесмин, ошонун баарын ойлоп, талдап, ийине жибине чейин жазаган ошо менин продюсерим болгон эң алгачкы. Азыркыга чейин ошол адамды эскерем, ушунчалык ыраазымын. Мындай айтканда менин багыма, таалайыма табылган бир табылга болгон да, анткени ал мындай айтканда мени ийине жибине чейин жанагы Пиноккионо же болбосо Буратинаны жасаган аталар болду эле го. Ошондой эле менин мындай чыгармачылыктагы жараткан продюсерим деп айтсам болот. Эң биринчи продюсериңиз ким болгон? Ким ошол необработанный алмазды, ушундай алмазды алып келген адам? Мамасадык Багышев деген инсан болгон. Эми ошол кезде айтып өтөйүн. Ал деген ошол 2006 жылы мен ушул чоң шаарда мындай айтканда өзүмдү издөөнүн аракетинде болгом да. Мен киммин, мен каяка барышым керек, эмне кылышым керек деп ушунчалык бир суроо берип өзүмө кастингтерден кастингтерге барып өзүмдү издегем аябай. Анан ушундай күндөрдүн биринде ушул Мамасадык Багышевти жолуктурдум. Анан ошол күнүм дале эсимде да. Ушундай сиздей болуп столдо отурат, мени карап, анан сен кимсиң, каяктан келдиң, эмне болгонсуң дейт. Анан мен айтып берип атам. Мен Токмок шаарында төрөлүп өскөм. Ушул шаарга 2005 жылы келдим, мына окууга тапшырдым, бирок дале болсо өзүмдү ыр жаатында таппай жүрөм деп аябай айтып бердим. Анан эмнелериң бар, ырдап берчи деди. Оон сөз бердим. Анан айттым. Билесизби, менде жазылган даяр чыгармалар бар дедим да. Десем ал аябай таң калды кандайча дейт да. Мен айттым, мен ушу 11 классты бүтүп атканда ыр сабындагы поэма катарында Чыңгыз Айтматовдун чыгармасын жазгам, ошого обун чыгардым, менде даяр чыгарма бар дедим. Дароо эле гана ырдап берчи деди. Анан мен жүрөксүз айтты ырдап бердим. Ал аябай мындай оозун ачып таң калып калды да. Даяр чыгарма, сөзү обону жазылган, жанды ырдап берип атам. Анан дагы жаза аласыңбы, ырларды жазасыңбы деди да. Анан ооба, жазам. Эгер мага мисалы айтсаңыз, кандай жаатта жазыш керек болсо мен жазам дедим. Анан ал аябай таң калды да. Ушунчалык мындай айтканда табылга да өзү сөз жазат, өзү ыр жазат, обону жазат, өзү ырдайт. Анан мени өзүнүн долбооруна алды, анан мени менен аябай иштеди. Мен ошол кезди ойлоп көрсөм, ушул шаарга келгени мен анчейин деле музыкалык мектепке барып, же болбосо кандайдыр бир билим, тарбия, тартип алган кыз эмес болчумун да. Карапайым кызмын, жөнөкөй. Ошол эле айылдан катардагы келген инсандарга окшоп эле мен деле катардагы эле өзүмдүн облусумдан, өзүмдүн районумдан келген кызмын, Токмок шаарынан. Анан мени аябай ошол продюсерим таптады. Ошону мен ушинтип элестетем, анткени ал мени жанагы кушту таптайт го, же болбосо атты дагы бир жарышка мындай кандашат да, даярдашат. Ошондой мени даярдады да. Айтат, могул мисалы кайгы эмнени түшүнөсүң дейт да. Анан мен айтып берем, меники ушундай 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 кайгым бар деп, ошону жазып келчи дейт. Мен ошону үйгө барып, студентмен ал кезде барып, үйгө барып жазам да. Кой бергин мени кайгы, мен эми башкамын, канат байлап колума, учуп чыгам алыска деп, ушун эң алгачкы саптарым билем да ошолорду. Анан талдайбыз, сен ушул сөздө эмнени камтыдың дейт. Мен айттым да, эми ачык айта албадым проблемамды, бирок ошол камтыдым дедим да. Мисалы үчүн, канат байлап колума, учуп чыгам алыска, мен ошол кайгыман кетким келет экен деген нерселерди, ошолордун баарын айтор, баарын жазып талдап отуруп кой берген мени кайгы ырын жаздык. Айтор ошол эң алгачкы альбомдогу ар бир ырдын саптары, ар бир жазылышы, ошонун баарын көзөмөлдөп, ирээттеп, тартипке салып эң алгачкы чыгарган продюсерим ошол Мамасадык Багышев. Ал байке менен канча жыл иштедиңер? Ал байке менен 2006 баштап 2011 чейин иштедик. 12 жылдан баштап өзүм иштедим. Бирок ошол аралыкта мен көп нерсени үйрөндүм. Мен үчүн башында анчейин мисалы долбоор десе бир акча табуунун же бир нерсенин маселеси эмес болчу да, мен үчүн
мындай чоң бир жашоолук, турмуштук мындай бир тарбиялык мектепте жүргөндөй сезчүмүн да өзүмдү. Ал мени мисалы үчүн эсимде эң алгачкы долбоор болгондо биз ошол эле отуруштарга, бир жерлерге барсак көп нерсеге үйрөттү да мени. Эсимде эң алгачкы жолу биз Хаятка барганбыз да. Хаят бул деген Кыргызстандагы номер бир мейманкана. Ошондо бир эл аралык бир конференция болдубу, айтор бир сонун кече болгон да эсимде. Ал жерде посолдор, башка өкүлчүлүктөр мисалы үчүн. Ушундай бир инсандар келген жерге биз бардык, анан ырдадым, ырдап ошол жерде аябай байкап турам да, элдер кантип өзүн алып жүрөт. Кайсыл колуна кашыкты, кайсыл колуна бычакты алып атат. Ошолорду аябай мындай мизгиндеп карап турар элем да. Мен ошондой нерселердин баарын карап кантип мисалы үчүн ошол эле бокалды кармаш керек, кантип элдер кандай тамактанып атат, кантип алып жүрүп атат, ошолордун баарын карап мындай азыр ойлоп көрсөм көп нерселерди үйрөнүптүрмүн да. Мындай айтканда Золушканы эле жанагы кандай десем высший свет элитага келип калган кезиби, балким жана ошо менин жашоодогу феям, өкүлүнүн деп коем да. Мындай ошол инсан, ошо продюсерим болгондо, ошо аябай эми бул албетте башка бирөөгө карасаң балким күлкүмүштү, бирок мен үчүн ал ушу мультфильмде жазылган окуя сыяктуу да. Ушундай нерселер бар. Анан аябай ушу ар бир айтып атпаймынбы, мындай тартип окуучу иретинде жүргөнүм жанымда ошентип жүргөнүм эсимде да. Колуна кол, бутуна бут. Мен кадимкидей жанагы болот го мындай шефтердин жанында жардамчысы ошондой болуп, ага барактарды ташыйм, жардамдашам да кадимкидей. Компьютерымды алып кел дейт, дагы бир нерсе. Ушундайларды мындай айтканда от а до я дегендей бүт баарын мындай кантип алып жүрүш керек, бүт ушундай бир сфералык негиздеги нерселерди үйрөнгөм да. Таалим деп коет го, таалим, тарбия. Ошондой мындай калемден башталган жумуш тартибиндеги ирэттен ырчылыктын негизине туш келдим да. Кылдаттык мен үйрөнгөн окуучу болупсуз да. Ооба, биз азыр маегибизде ошол учурга кайтабыз да. Ошол жаңы баштаткан жериңиз, кантип кандай жолдордон өткөнүңүз, кандай барьерлер болгонун балким. Бирок ага чейин азыркы учурда мисалы сиздин голосуңуз, сиздин чыгармачылыгыңыз, ошол ырлар өзү жаңы стиль алып келгенби? Ошондойдочу. Мен өзүм Турцияда окуп жүргөм. Мен жана айтып кеттим, сиз ошол учурда келип бизге концерт коюп кеткенсиз. Ошол Лиля Азабжазакторна бир топ болуп, чыгармачылык топ болуп келип кеткенсиздер, ошону эстейм. Биз сиздерге баягы жүктөрүңүздү ташып берип, жардам берип жүргөнбүз, ошондо студент элем деп айтып кеттим го. Ошондон кийин бир тыныгуу болду да. Канча бир 7-8 жылдык, минимум 8 жылдык бир тыныгуу болду окшойт. Ошол тыныгууда балким кээ бир биздин көрүүчүлөр балким сизди тааныбай калышы мүмкүн. Мисалы жаш көрүүчүлөрүбүз болуп калышы мүмкүн. Ошолорго өзүңүз жөнүндө кыскача бир айтып бересизби? Эмне кылып жүрдүңүз? Негизи эмне менен кызыгып жүрдүңүз? Менин изилдөөшүм боюнча сиз ошол үй бүлөлүк жашоо менен бирге балдарды өстүрүп атып дизайнга кызыккан кезиңиз экен. Азыр мына образыңызды көрүп мен дагы бир жолу баа берип кеттим. Сиз баягы интерьер дизайн, интерьерин жакшы көрөм депсиз, бирок кийим жагынан да дизайнга көңүл бурат экенсиз да. Өзгөчө стилдерди ойлоп табат экенсиз. Башыңызда биринчи жолу көрүп туруп, кийин ошону экинчи жолу физикалдык түрдө көргөнгө аракеттенет экенсиз. Ошолор боюнча балким айтып бересизби? Сиз айткандай турмуш куруу дагы мезгили келет экен. Менде ошондой этап болду турмушта. Эң алгачкы ирет биринчи кезекте өзүмдүн карьерамды курдум. Карьера деп айта албайм го толук түрдө. Эң баш атын курдум. Өзүмдүн атыма иштедим, ырларды жараттым. Эбегейсиз жакшы эмгектерди кылдык, концерттерди бердик, бир жакшы ийгиликтерди багынтырдык да. Ошол продюсерим менен, анан кийин өзүм. Андан кийин ушундай бир мезгилге келдим. Мисалы үчүн эң башында бул шаарга мен жөнөкөй эле кыз болуп келгем да, катардагы эле айылдан келген студент сыяктуу эле мен да келгем ушул шаарга. Анан ушул кезде айтчумун да, мен
мен сөзсүз чоң адам болгум келет. Чоң адам десе эле бизде эмнени ойлошот? Өзүңдүн турак жайың, өзүңдүн унааң, өзүңдүн мындай айтканда чексиздигиң болгонун каалашат. Ошол нерсеге жеткен курагым дагы болду. Бул ушул 2014 жылы ушундай бир туу чокуга жеткен курагым болду. Бүтүндөй республикага белгилүүмүн. Материалдык жактан үй десе үйүм бар, машинем десе унаам бар, бардыгы бар да. Анан ошол кезде ойлондум, ар дайым ушу кичинекей кезимен эле ой салар элем да, эмнегедир башкаларга суроо бербейм, өзүмө салчумун, айтчумун: Кудайым, Кудайым, эми арты кандай, дагы эмне кылышым керек? Жетчү максатыма жеттим, ырымды чыгардым, обонумду создум, эми арты кандай, дальше что деп мындай өзүмө суроо салчумун. Анан ушинтип отурган кезде үй бүлө курууну көздөдүм. Үй бүлөнү курганда дагы жөн эле эмес, мындай чыныгы өзүңдөн кийин жакшы балдарды төрөп өстүрүүгө мындай жетишүүнү аябай самадым да. Чынында чыныгы мындай эне мээримин бере аламбы, деги эле мен колуман келеби деген да ойлор болду. Ошол таризде кийин үй бүлө курдум 14 жыл эле. Үй бүлө курганда дагы анын өзүнүн дагы бир мындай айтайын, албетте оорчулуктары, кыйынчылыктары, бирок ошол эле учурда ырахатын сезе алдым. Анткени эки балалуу болдук, Кудайга шүгүр. Кыз десе кыз, уул десе уулдуу болдук. Үйдө отурган мезгилим болду балдарды багып. Ошо балдарды караган мезгилимде күйөөгө тийген учурумда ушу Кудай алдында аябай Кудайдан тилендим да: Кудайым, ушул үй бүлөмдү деги эле мага берген ушул сен мага салган тагдырды сындырып албасам экен, жоготуп албасам экен деп аябай тилендим. Албетте оор, эми бир баш жакшы, эки баш андан жакшы дейт, бирок ал жагы жакшы деңизчи, бирок бир казанга эки кочкордун башы кайнабайт дегендей. Албетте бир үй бүлө болгондон кийин ар кандай сүртүмдөр болот жашоодо, ансыз элестетүү кыйын да. Эми бул кандайдыр бир баланска келгенге чейин адамдарда ошондой бир бирине көнүшүү процесси болот экен. Ошол мезгилди дагы мен башыман өткөрдүм. Ошондой мезгилдерде аябай Кудайдан сурандым да: Кудайым, ушул үй бүлөмдү сактап калайын, жакшы бир мындай жетишкендиктерге жетишсем экен деген ойду аябай тилендим Кудайыман. Кудайга шүгүр, азыр үй бүлө курганыбызга 10 жыл болот ушул жылы, 2024 жылы. Ушул 10 жыл аралыгында, үй бүлө курган 10 жыл аралыгында көп нерсени тарбиялык негизде өзүмө аябай бир жакшы баамдарды, сүртүмдөрдү ала алдым жана аябай жакшы бир тарбиялык нерселерди дагы ала алдым деп айта алам. Сиз азыр айтып кеткенче өзгөчө бир, мен дагы бир мындай орусча айтмакчы, наблюдение кылып кеттим да. Сиз эрктүү, аракетчил жана ошондой эле лидердик сапатка ээ инсан экенсиз. Анан ошого балким бир аз баягы сөздөрүңүздө бир казанга эки баш кайнабайт дегендей, балким ошондой бир кыйынчылыктар болду беле, балким ошол жагынан балким бир өзүңүздү чектелген сезип калдыңызбы, же эмнеге ошол период бир аз адаптационный период сыяктуу болду деп атпайсызбы, өзгөрүү периоду болду? Менин оюмча баарына эле оор болот деп ойлойм. Келиндик нерсеге келгенде көбү кыйналат. Бул нерсени мен армия катары кабыл алам да. Ушундай чечимге келдим. Анткени келиндик доор деп коет го. Ал жерде жана армияга барганда да айтат го: силер эч ким эмессиңер, и звать вас никак дейт го. Ошондой сыяктуу нерселер бар да. Духи деп, духсу бар деп. Мисалы үчүн сени жумшайт да адамдар. Мындай айтканда мен мисалы үчүн күйөөгө тийгенге чейин чай каяктан келеткенин билчү эмесмин, мен ойлончу эмесмин ошол нерсени. Ким чай куюп атат, ким чай берип атат, чынын айтайын, такыр ойлончу эмескенмин, же өзүм ошого тушуккан эмесминби, айтор. Кийин күйөөгө тийгенден кийин карасам, чайды мен куюп атам, баарына мен куюп мынтип берип атам. Анан албетте мындай бир аз оор да, элестетиңиз, сен Кыргызстандын жылдызы болуп жүрүп, анан
мындай айтканда обслуживающий персонал болуп атсаң, чай куюп атасың барына, бир аз кандайдыр бир сынган иретинде сезип кетесиң да өзүңдү. Анан ошондой саамда аябай ойлондум да, ии көрсө келиндик доору ушул турбайбы деп. Анан албетте сени жумшашат, тур келин, мындай кыл, андай кыл, какыс кокус болосуң мындай айтканда. Ошол доорду өткөрүп аткан этапта сынуулар болот. Көбү ошого кээ бирөө мындай кабагым кашым деп эле өтүп кетет андан. Ал биздин мисалы үчүн ага мисал ата энелерибиз, чоң чоң эжелерибиз мисалы үчүн. А кээ бирөөнө оор ошол нерсе. Мен муну аябай. Сиз үчүн бир аз оор болду. Мен үчүн бирок сиз жетишкендиктериңиз бар, эго бар, жыйынтыктар бар. Бирок азыр мага оор эмес. Мен ал мезгилди өткөрдүм. Мен ошол нерсени чыдадым чындыгында. Эсиңиз дар ошондой бир эпизодтор? Мисалы жаңы эле келин болуп келдиңиз, кийин кайын журт менен бирге жашадыңыздар да башында, э? Ар кандай сөздөр айтылат да, мисалы үчүн ошондой эле айтылат. Мындай айтканда, эми ырчы болсо эмне кылалык? Ырчы болсо өзүнө ырчы да. Чай куйсун, башты оорутпай дегендей нерселер болот да. Анан чачырап кетесиң да, мынау жердеги нерсең чачырап. Эми бул ал мындай айтканда аны анчейин деле кабыл алып болбойт дейм да. Азыр мен андай нерселерге мындай күлүп эле жылмайып коем. А эми бул тагдыр, турмуш сүртүмү деп коесуң. Анан дегеним ар кандай сыноолор болот. Сөз менен сени сынайт, көз менен сынайт турмуш сени. Мындай айтканда оокат менен, эми ар түркүн нерсе менен сынайт. Бирок ошол сыноого сен туруштук бере аласыңбы деген сөз бар да. Ошон үчүн бул жерде анчалык трагедия деле жок мындай айтканда. Мен үчүн дегеним мындай башыман өткөргөн нерсени айтып атам да. Негизи жолдошуңуз менен кандай учурда таанышып калгансыз? Кандай болуп күйөөгө тийдиңиз? Жолдошум менен аябай кызыктуу учурда таанышкам. Биз анда 19 жашта болчубуз. Экөөбүз тең студент болчубуз. Ойлоп көрсөм бул тагдыр деп ойлойм. Анткени экөөбүз таанышкан кезде дээрлик биз ал кезде чоң адам эмес, кичинекей студент болчубуз. Ал жашоодо келечекте ким болору белгисиз, менин келечекте ким болорум белгисиз эле да. Бирок ошол таанышкан мезгилибизде анын болгон мага сезими кийин ушул үй бүлөлүк мындай нерсеге алып келди да. Дегеним мен аябай көз салып байкаганды жакшы көрөт экенмин турмушта. Ар бир нерсе болуп жатса, окуя болуп жатабы же адам өтүп баратабы, мен ошону сөзсүз байкайм. Байкап карап турам да. Анан таанышканыбыз 19 жаштагы мезгилибиз. Анан кийинчерээк экөөбүз кайрадан көрүштүк, ортодо сүйлөшпөй калдык. Анткени ал Америкада болуп калды, мен болсо бул жерде өзүмдүн жан отум менен чыгармачылыгыма алып урушуп жүргөн мезгилим. Анан кийин мен Америкага гастролдоп барып калганда кайрадан жолуктуруп калдым. Анан айттым, бул жөн эле болбосо керек, эмне үчүн биз кайрадан жолуктук, жолукпай деле калсак болмок десем, эмнегедир тагдыр болжоп койгондой да. Көрүшүп калдык кийин. Анан мындай сыртынан байкап карасам, мени өтө сүйгөнүнөн аз келгенсип, өзү дагы аябай оокатка, жашоого, дээрлик турмуштук мындай бир чоң нерселерге туруштук бергендей жигит көрүндү да. Анан ойлодум, демек бул бала мени жан оту менен сүйгөнүнөн мурда дагы бул оокат кылып кете алат турбайбы деп ошол ойго келдим да. Анткени баары бир биз айымбыз да, айым болгондон кийин артыңды ойлойсуң. Ал кеп мисалы үчүн сулуулукта же бир байлыкта эмес да. Кеп ал ошо өзүнүн мындай жигит айткан сөзүнө тура алабы деген нерсени ойлонуш керек да. Мен ошону ойлодум. Анан мага жакты, анткени байкоом боюнча ал дагы бир жакшы жетишкендиктерге жетишип калган. Ошол тарезде, ошол иретте мен анализ жүргүзүп алдыга кадамымды койдум. Турмушка тыңбы, тың эмеспи, аракетчил эмеспи, үй бүлөбүздү багып кете алабы, кете албайбы, балдарыбызды кандай түрдө багып кетет экен, чечкиндүү эмеспи, ал анализдин баарын жүргүзүп коесузго. Ушундай болду.
2006-ларда таныштырсын. Да, да, санап көрсөңчү, ошол эми чыгармачыл жаңы продюсерүңүз менен танышып, ошол жака кадам салып аткан кезиңизде кайсы жерде бирге окуй белеңер же кандай? Бул дагы аябай табышмактуу нерсе да, экөөбүздүн уюлдук телефонубуздагы номерибиз окшош болуп калып атпайбы? Мен ал кезде жаңы телефон алам. Ал кезде биз мындай кнопочный телефондорду көтөрчү элек, 2006-жылы алган. Мен Sony Ericsson болчу меники. Анан номер тандаганы барганда өзүмө бир жаккан номерди тандап алдым да. Анан кийин ал кезде эч ким менен деле баарлашпайсың, бир гана апама чалар элем. Анан өзүмдүн номерим бар. Анан ойлодум, мен ушу сандарга аябай карайт экенмин да, билбейм эмнегедир. Карап отуруп анан ойлодум, меникиндей эле номер, бирок башка код, башка эмне деп коет кодду кыргызча, башка терим менен ушундай номер бар бекен деп чалып көрүп атпаймынбы. Чалсам гудок кетип калат. Анан жүрөгүм түшүп эле коюп койдум, и бар турбайбы, көрсө меникине окшош номер деп өчүрүп койдум. Анан кайра ал чалат мага, бул ким, эмнеге чалдыңыз эле дейт. Анан мен жөн эле чалгам десем, анан деп эле сөздөн сөз чыгып эле, анан сен кимсиң, а сенин жашың канчада деп ошентип сөздөн сөз чыгып кетти да. Анан карасам ал экөөбүз тең экенбиз. Ал дагы 87, мен да 87. Болгону ал бир жыл эрте бүткөн экен, 86-лар менен окуган экен. Экинчи курста экен, экинчи үчүнчү курста окшойт. Мен ал 2006-жылы экинчи курсум. Ошентип сен каякта окуйсуң, мен каякта окуйм деп бир бирибиздин окуу жайыбызды, ал абалыбызды сурашып эле. Каякта окуйт экениңер? Мен ошону сурашып унутуп калып турмун. Сиз кайсы жерде окуйт экениңиз? Мен көп жерде окудум да. Ал убакта мен МУКта окуп аткам жана БГУда окуп аткан болчумун. Экөөндө параллельно? Экөөндө параллельно окудум. Анан кийин ал болсо агрардык окуу жайда окуйт экен. Агрардык окуу жай кантип аталат? Сельхоз институтунда окуйт экен. Анан ошентип көрүшүп калдык. Эң биринчи көрүшкөндө да эми бул укмуш да, ал ачкиче, мен да ачкиче. Чын айтканда чындап эле тагдырдай эле көрүнөт магачы. Номерлер гана окшош. Мисалы 21-21-20 сиздики 707, аныкы 505 да мисалычы. Ошо болгону окшош. Жазылгандай эле да, ошол экөө көрүшүп номери окшош болгон үчүн экөө чалышып калышат, кийин көрүшөт. Көрүшкөндө да экөө ачкиче болот, экөө окшошкондор болот мисалы. Ошондой да. Мындай алдын ала чындап эле жазылып койгондой эле экен да. Сиз окуп жүргөндө биринчи кесибиңиз ошол эле вокал же чыгармачылык же ошол жагын болгон эмес да? Мен аябай издедим да өзүмдү. Мен адегенде башында ушул шаарга келгенде эч бюджетке тапшыра албай койдум. Бир окуяны айтып берейин силерге. Манас университетине аябай тапшыргым келчү, ушунчалык бекер окууга өткүм келчү. Бирок бир жыл тапшырдым, өтө албай койдум. Экинчи жылы да тапшыргам да, өзүмөн кичүүлөр менен кошо тапшырсам, анда да өтө албай койдум. Анан ойлодум да, кудайым, эмнеге мага ушундай тагдыр? Мен эмнеге жолум окуу жаатына ачылбай атат деп аябай жаман болгом да. Анан кайсы кесипке тапшырганы аракеттенгиз? Манас университетин баягы мага эптеп эле бир бюджетке тапшырууну аракеттенген. Кесипке май эмес, бюджетке Манаста окушум керек. Мен керек болсо бир нерсени айтып берейин, мен ветеринар болоюн дегем. Бюджет болсун депи? Манас университети карасаң кимди качырды? Манаста окуп ветеринар болсо да окуйм деген келди. Анан жок, эң кызыгы анан кийин Манаска өтпөй калам да. А кийин Манас университети мен аябай белгилүү болгон кезде кайра мени чакырып, биз сизди ушунчалык сыйлайбыз, сиз биздин Кыргызстандын эң керемет ырч айымысыз деп мага диплом тапшырып атпайбы? Бул ошондо айттым да, ректор тапшырып атат. Эми мага аябай ыраазычылык сонун бир чоң кат, мындай биздин Манас университетинин сыймыктуу коногу деп диплом тапшырып атат. Ошондо айттым да тагдырга, ушул жазмышка айттым да, кудайым, мен ушул окууга бир эмесе эки жолу тапшырам деп эптеп эле өтүп кетсем экен деп, башка окууга өтө албайм деп, анан эң баллы кичинекей ушу ветеринарияга тапшырган эмесмин да. Ошондо да өтпөй, анан кийин белгилүү болуп, анан мени өзүлөрү чакырып, мага ушунчалык бир чоң ыраазычылык кат берип атышпайбы? Анан айттым, тагдыр ушунчалык да мага тамашаңды саласыңбы деп. Мындай айтканда эми ушундай
турмушумдагы аябай тамсилдер көп болгонда. Түшүнгөнүм караганда 2005 көчүп келдиңер да шаарга. Токмоттон көчүп келдиңер, анан окууга тапшырганы келгенсиңер. Биринчи жыл бир жагынан билесиңер, өзүңөр чыгармачылыкка бир нугуңар бар. Мындайча айтканда чымыңар бар экен эле да. Тапшырганыңын кесибиңер белгисиз, бирок бюджет көтүп алайын деп туруп 2005-те, 2006-да гана аракет тапшырдым. Ооба, болбоду. Анан мен ошо 2005-чи жылы эптеп эле деп мындай окууду атып алып, анткени намыстанасың да. Бүт классташтарың окууга өткөн, кимиси мындай айтканда бюджеттегиси бюджет, акчасы бар окууга. Анан мен эптеп эле коем, мен дагы жөн калбай деп экономикага тапшыргам. Экономистмин биринчи кесибим боюнча, заочный отдел. Жок. Мукка же. Мукка тапшыргам сырттан окуу бөлүмүнө. Анан кийин экинчи жылында ойлондум, мен ушунчалык окугум келчү да, мен айтчумун, эмнеге менде болбойт деп, анан БГУга тапшырдым. Ал жерге күндүзгү окуу бөлүмүнө очное обучение. Ага тапшырдым. Андан кийин ошондо окуп жүрүп дагы жетишер элем да бардыгына. Мукка да барам, БГУга да барам. Ошо БГУда жүрүп анан таанышып атпаймынбы болочок жолдошум менен. Анан ошондо ушунчалык табиятка, өзүмө деги эле Кудайга суроо салам да, Кудайым, мен киммин негизи эле? Мен же бюджетке өтө албасам деги эле мен киммин деп. Анан ошол убакта мындай мээме бир нерсе тык этти да, мен айттым, мен ырдаганды билем да. Мен ырдаганды билем, обун чыгарам, ыр жазам. Эмнеге мен өзүмдү ушундай теле долбоорлордон сынап көргөйүн деп, анан жалаң бүт теле долбоорлорго барып баштадым, бирин калтырбай. КТРКга барам, өтпөй калам. Дагы барам дворец спортто, бир ушундай таланттарды издеп атыптыр кастинг дейт, ага барам, аяктан да өтпөй калам. Ошентип жүрүп анан ошол бир долбоорго туш болдум да. Ал жерден ошо продюсериме жолуготпаймынбы. Анан ошо продюсерим башта айтып кеткендей, мага бир мындай насаатчылык сыяктуу ушунчалык бир менин чоң мугалимим боло алды да жашоодо. Анан ал айтты, ханкей, сен ыр жазат экенсиң, обун чыгарат экенсиң, бирок эгерде сен келечекте чоң артист болууну кааласаң, бул аздык кылат, сен сөзсүз билим алышың керек музыкалык жаатта деди. Анан мен аябай катуу ойлонуп калдым, чын эле деп 2007 жылы келип калган эле. 2007 жылы өзүмдүн далалатым менен, өзүмдүн мындай айтканда түпкүрүмөн чыккан мындай каалоом менен ошол окуу жайга бардым, музыкалык окуу жайга. Адегенде Күрүнкеев атындагы музыкалык училищесине бардым. Ал жерге барганда эле баягы көксөп жүргөн бюджетим маңдайыман чыкты. Мындай айтканда мен өзүмдүн талантым менен, өзүмдүн дараметим менен адегенде эле бюджетке тапшырып ошол жерге өтүп кеттим. Буга да Кудай чоң себепкер болду да. Эптен себеп болуп атып, эң алгачкы ошол мугалимим Рыскел Досмонкуловдун жардамы менен бюджетке өтүп кеттим. Болгондо дагы экзамен күнүнө мен кечигип калгам бир күнгө. Жетисинде беле айтор эсимде жок, экзамен экен, мен 8-инде барып атпаймынбы. Анан баягы агайым айтты, ай эмне кечигип жүрөсүң, экзамен көчүп өтүп кетпедиби? А мен айттым, агай, мен билбей калдым, токмоктон келдим да десем, өзү мени колуман жетелеп кирип директорго барып анан айтты, бул кыз деген ырдайт, бул кызды алыш керек десе, директор ошол жерден чакчаңдады да, эмнеге сен ушинтип сүйлөп атасың, жооп бересиңби өзүң деп беттен алды да. Анан ошол кезде мен аябай ыраазычылыгымды айткым келет. Рыскел Досмонкулов агай, агай, мен жооп берем, мен ишенем, бул кыз окуйт деп. Ишенсең өзүң башына туруп бер, эгер кийин бирдеме болсо анан тарынба деп аябай кесе сүйлөдү да директор. Анан агай, жок, мен жооп берем деп эле ошо эң алгачкы мугалимим Рыскел Досмонкулов мага мындайча айтканда туруп берди. Ошентип ал окууга көктөн самаган бюджетим ошентип мындай айтканда маңдайыма олжо болуп чыга келди да. Ошентип өтүп кеттим. Ошол кезде ошондо тапшырганда анан мен көрдүм, бак таалай деген эмне экенин ошондо көрдүм. Дегеним ошо Күрүнкеев окуусуна келгенде ошол кездеги аура, ошол кездеги атмосфера ушунчалык киргендеги эле ар бир менин көргөн ошо сүрөтүм, улуу мындай чоң чоң инсандардын сүрөтү бар эле, Бах, Гендель, Гайден, ушундай бир укмуш композиторлор, ошолорду көргөндө мен өзүмдү тапкандай болдум да. Мен ошол жерде, ошол мүнөттөн, ошол секундадан тарта Күрүнкеевтен
өзімді ұшыншалық бақтылуы сестім. Ұшынды мен ұшыншалықымдай жоқ оқуайым деп тұру алған жоқымда, тескерінші ұшыл оқуға сүңгіп керіп кеттім. Мұндай айтқанда балықымдай өзінің суысына келгенде сүзіп кететіп ұшындай болдым да. Барын оқуым, аракет қылам, албетте менде башында жақшы деле болбоду, анткени қанша жылдан бері мектепте, музыкалық мектепте билим алып анан келген балдар бар да аякта. Скрипкада, пианинода окушат мисал үчүн. А мен ыр бөлүмүнө келдим, бирок ошондо дагы жаңы-жаңы жана алфавитти жаттагандай нотаны имараң жаттап атам. Бирок акыры жаман болгон жок, аябай жакшы болду. Анткени ошо 20 жашыман баштап аябай машыктым. Бир эсептен продюсерим дагы мени аябай коштоп колдоду да. Мондай ыр жаз, мондай кыл, сен колуңан келет, сен даярданышың керек, сен күчтүү болушуң керек деп мындай айтканда, жок кушту таптагандай эле мени таптады да. Ошентип отуруп элестетиңиз, 23 жашымда мен бүтүндөй Кыргызстанга белгилүү болуп чыга келдим. Өзүмдүн ырларым чыгып атат, Баймабай биринчи альбом. Мындай айтканда 25 жашымда мен өзүмдү толук кандуу ушунчалык мындай жакшы сездим да. Чын айтканда ошол бул кино да, мындай мен мисалы кино кылып тартмакмын бул кездерде. Бүт бардык менин жашоомдогу өткөргөн күндөрүм. Мындай айтканда кыйын кезең, эң алгачкысы бул кыйын кезең. Андан кийин ар бир басып өткөн жолум, жолуктурган адамдарым, ар бир мугалимим себепкер болду да мен үчүн. Мен адамдарды мындай айтканда карап отуруп жакшысын да көрдүм, жаманын да. Ошолорду карап отуруп мен мындай тарбиялык деңизде аябай чоң тажрыйба алдым да. Негизи мен өзүмдү да эстеп көрөм да, ошол эле биринчи курс, экинчи курс учурлары. Биринчи курс, экинчи курс эмес, университет бүткөнгө чейин мен чын айтканда келечегимди кандай болот экенин көрө албай жүргөм да. Ошол учурлар баягындай го, туманда жүргөндөй эле жүрөсүңөр го. Силерки жакшы болуптур, биринчи экинчи курс, биринчи экинчи жылдары жоготуптурсуң мындайча, грубо говоря. Бирок аны дагы улантып кеттим кийин. Аны мисалы үчүн биринчи окуумду мен ошол нерсем бар экен, эгер бир нерсени баштасам мен тыштабайт экенмин. Баары бир баягы сөз бергем да, апамдын алдында сөз бергем. Ушул окууга өзү колунан жетелеп келип тапшырган, анан кантип мен тыштап кетем? Ой апа, кечирип кой, мен башка өзүмдүн жакшы көргөн окуумду таптым деп. Баары бир баягы башты жерге салбайын деп баягы аткарган мындай нерсемди аягына чейин чыгарайын дедим дагы ал окууну да бүтүрдүм. Бирок болгону ошо БГУ университетин бүтүрө алган жокмун кийин. Бирок баягы эң алгачкы окуумду жана Күрүнкеевти ийгиликтүү аяктадым. Андан кийин консерваторияга тапшырдым. Айтор биздин баштан нелер гана өтпөгөн. Ошон үчүн чыккан да ушундайлар. Биздин көрүүчүлөргө, өзгөчө жаш муундарга бир кызыктуу бир инсайт болуп кетти окшойт деп ойлойм. Эмне дегенде баарыбызда эле мен өзүмкүндө деле ушундай эле учур болду да. Келечегиң кандай болот экенин билбейсиң. Өзүң эмнени эң көп сөткөнүңдү табышың, сезишиң оңой эмес. Сиздики чыгармачылыкка абдан өзүңүз тың болгон үчүн оңой эле сезип табып кетипсиз да. Мен мисалы кийин эле түшүнбөдүм, 30 жашында эле, 25-тен кийин, 24-25-терде эле түшүндүм. Мен ошол эле кино индустриясы, контент индустрияга жакын болушум керек экен. Кичинекейимде ардайым эле кино сериалдар көрүп жүрө бергем да. Ал мага эң жаккан нерсе болчу. Айта турган нерсем, жаш муундарга студенттик кезде келечегиңерди көрбөгөндүк бул нормалдуу нерсе. Ич кабатыр болуп көп өкүнүчтүн деле кереги жок деген нерсе ойду айтып кетким келет да. Жанагы мындай бар го, сөз бара бара көсөм болот дегендей. Бунун баардыгы менин оюмча баарына эле тааныш нерсе деп ойлойм. Анткени эч ким идеалдуу эмес, идеалдуу болуп төрөлбөйт. Анан идеалдуулукка ал жөн эле келбейт. Идеалдуулукка тескерисинче идеалдуу эмес адамдар келет да. Байкасаңар, жашоодон көп ошол эле запкы көргөн. Айтат го, көп жашаган эмес, көптү көргөн билет деп. Ошон үчүн мен ошол ойго кошулам. Ачуунун дамын татпаган дейт, таттуунун баркын биле албайт. Бул ошо мага аябай тааныш сөз да. Анткени менин деле жашоомдо ошондой нерселер көп болгон. Ошолорду ачууну көрүп, анан мен таттууну ушунчалык барктагам да. Ошол нерселерди, ошол аракетти, ошол кыйынчылыктарды көрбөгөнүңүздө балким ошол эле үй бүлөлүк жашоонун баркынын дагы бул ушундай терең түрдө балким
сезбей қалыш ықтымал бар кем беленді. Мұндай да, башқалардың қаталарын көріп, өзгөчі, мен. Ушу, өзім ушул қатаны қылбасам екен деп, аябай намыстанам. Чынын айтай. Аткенім, ардайым, сабақтан мұрда, ушу жомоқ түлі көріп атқандай болам да. Жомоқ, мен көріп атқан ар бір нәрсе, менің жашуыма тешесі жоқ. Бірақ башқалардың жашуысын көріп атып, мен чынығы ушул жазмыш, окуя, чынығы чыгарма, чынығы жомокту көріп аткандай эле болом да. Анан ошондон улам айтат го, болгон экен болбогон чыгар балким дегендейчи. Ушул жомокту көріп атып эле тыянак чыгарасың да, көрсө жаман нерсе көпкө узабайт тура. Жакшы нерсе төлүк тура деген сыяктуу нерселер бар да, мен оюмча. Ошолордон мен ар дайым тыянак чыгарам. Мен ар бир күнүмдө ушу көргөн адамдардан жакшы сулуу, жаман улуу мен сөзсүз тыянак чыгарам. Айтат го, жакшысын ал, жаманын такыр алба дейт го. Ошонун сыңарында да көп менин мугалимдерим көп болду деп ойлойм. Алардын жалаң гана жакшы жагын алдым, бирок жаман жагын албадым да. Кандай кооз айтып кеттиңиз. Ошол эле биздин баягы популярдуу сөзгө өзгөчө бир кыргыз тилиндеги сонун сөздү айтып кеттиңиз, тыянак чыгаруу. Эми бул турмуш да, баягы мен ушул нерсеге дагы көп мындай кошулам да, кээ бирөө окуп билет ошону. Көп окуган адамдар кыйын деп коет го. Китепте деле дээрлик көп мындай булактарда жазылган да, адамдардын катачылыктары мондай-мондай болгон, анан ушундай нерсеге келген деп. А кээ бирөө турмуштук практикадан көрөт аны кээ бирөө. Экөө тең мындай айтканда теңме-тең балким, бирок ошол нерсени көргөн адам билет да, практиканы көрсөң да билесиң, окусаң да билесиң дегендей. Ошол катачылыктарды изилдөөдө өзгөчө пайда бар экен анда. Дагы бир сөз бар го. Дүйнөдө бар жок өзгөрөт деп айтылат экен. Бар жок өзгөрөт. Бир эле гана өзгөрбөгөн нерсе бул адамзаттын катачылыгы экен. Ошого катачылыкты изилдөөдө сиз айтмакчы, мындай сабак катары көрүп турууда ошол катачылыктын түрлөрүн билүүдө, кандай түрдө жасалганын билүүдө чоң бир пайда бар окшойт. Албетте, өзүбүздүн тажрыйбабыз менен алган сабактар эң барктуу, эң кымбат болуп эсептелет. Бирок ошондой эле башка учурлардан, башка жашоолордон, китептерден, балким китеп эле эмес практикадан деле алуунун баркын айтып кеттиңиз да. Ошол нерселерди айтып атканда мен сизде өзгөчө бир кандай десем мындай харизма, лидердик күчтү сезип кеттим да. Анын артында албетте бир кыйынчылыктар турса керек. Ошонун өтүүдөгү бир кыймыл аракеттер, кайгылуу учурлар деле турса керек го деп ойлойм да. Сөзсүз да, бирок мен өзүмдү эмнегедир лидермин деп ойлобойм, бирок турмуш эмнегедир мени ошол лидерлик сапатка нерсеге алып келип койгондой да, өзүм анализим боюнча. Ага деле анчейин аракет кылбайм, мисал үчүн. Анчалык деле аракет кылбайм, бирок сиз айткандай мен деле башыман кыйла, мен айтпайм көптү көрдүм деп, мен эч качан айтпайм. Менден да көптү көргөн инсандар бар, менден да кыйын инсандар бар. Ошон үчүн мен ар дайым кудайга тобокелчилик менен мындай мамиле кылам да. Анан өзүм тууралуу айта турган болсом, эмне үчүн ошо ката кылбайын деп аракет кылам? Ошо өзүмдүн көзүм менен көргөнүмдү, туйган нерсемди, байкоомду башкаларга көз салган сапарымдын баардыгын ар дайым көкүрөккө сактайм да, аракет кылам. Баягы намыс деп коет го бизде, кой эл эмне дейт деп баягы ата бабалар баары бир айтат экен, бирок ошол сөздү да пасыл бар деп ойлойм да. Ар бир нерседе акыр аягы тыянак нерсе бар да, ошону баалашыбыз керек деп ойлойм. Анан өзүм дагы аябай аракет кылам. Көп учурда болот мындай адамдык сапат болот да бизде. Напси деп коебу, кандай айтат экенин билбейм, бирок адамдык сапат бар адамдарда. Мындай айтканда өзүн көрсөткөсү келген сапат болот адамдарда. Ошол аябай күчтүү болгондо кудайды унутуп калган сыяктуу да адам. Ошондуктан мен ар дайым аракет кылам. Кудай, эгерде бир нерсени туура эмес кылып атсам кечирип кой, кудайым мен эмне менен жаздым деп ар дайым суроо салам. Эгерде аябай жакшы күн болсо, мен ага аябай сүйүнөм, айтам: кудайым, сен ушул күндү мага бердиң, тартууладың, демек мен ушуга жете алдым. А эгерде кээде ката болгон күндөр болот,
тура эмес кыласың, акыр аягы болот. Ошондо айтам, Кудайым, Кудайым, мен эмнемден жаздым. Кечирип койчу мени, Кудайым, эмнемден жаздым. Байырларым бар го, эмне себептен өзгөрүлдү өмүрүм дейт да. Эмнемден жаздым, кайсыл жерден жаңылдым, кайсыл жерден адаштым. Ошону так айсалам. Ушунчун айтат элем, ар бир күнү мындай жөн эле жашабастан тескеринче анализ кылганга аракет кылыш керек. Мен ошол анализди өзүмдөн өткөрөм, а дегенде өзүмө аябай терең суроо салам. А сиз негизи биз чарылыштарда өзгөчө менталдык ден соолукка да көңүл буруп кетебиз. Сиз ошол ар бизде эле бар го, мисалы капачылыктарыбыз болушу мүмкүн, кичинекейибизде өткөн жолдор үчүн ишенбестик болушу мүмкүн, чөйрөгө, жакындарыбызга, ошол эле жашообуздун бөлүгү болгон адамдарга ошол нерселерди, ошол эле сиз айткан эле мисалы эгону кантип жеңүү жолунда ошо бир психологиялык ыкмамды айтып берейинби? Ыкмаларыңыз бар балким. Чынын айтсам, мен ушул жашка келгенде эч качан психологко барган эмесмин. Вот ар бир кандай менде жашоодо маселе жаралбасын, мен ар дайым өзүмө суроо салам да. А дегенде билбейм, балким мен башкаларга анчейин толук ишене албаймынбы, же башка адамды эми баары бир бул пенде да бул адам деп мамиле кыламбы? Эмнегедир а дегенде оор күн болобу же аябай жакшы күн болобу, мен суроону өзүмө салам. Анан сиз айткандай, менде деле оор кырдаал, кыйынчылыктар болгон, бирок кантип мен ошолордон чыга алдым? Ошол мени эзген маселени, көйгөйдү мен өзүмө салдым, суроону салдым. Ал суроо а дегенде бат эле сага жооп бербейт. Суроону салгандан кийин ал балким айлап, жылдап, күндөп, мындай баары бир биз мындай суроо салдык да, ааламга, өзүңө салдың, ал ойлонот, ал нерсе дагы бир ойду жаратат дагы, анан кийин сага сөзсүз жообу келет деп ойлойм. Менде да ушундайлор болгон. Буга себеп катары менин ырларым. Мисалы, менин ар бир чыгарган ырым бул ушул менин эле жашоомон алынган кандайдыр бир саптары, жеке мага тиешелүү ырлар бар да. Бирок албетте бул чыгарма. Мен ар дайым интервью бергенде мен айтам, бул деген чыгарма. Бул эч кимге мен таң улабайм. Силердики эмес, меники эмес. Бул болгону чыгарма. Ким кандай кабыл алат, чыгарма катары кабыл алгыла деп айтам да. А бирок баары бир себептерден улам, ал чыгарманын баары бир эки сөзү меники экенин мен билем. Оюмча ушул ыкма тууралуу айта турган болсом, эгерде адамда көйгөй же бир маселе болсо, анын жообу ошол өзүндө, адамда деп ойлойм. Аны эч ким сага кагазга ооруп, сен ушундай молодецсиң, сен ушундай кылсаң ааламга жетесиң деп эч ким сага формуласын жазып бербейт. Ал формула болгону сенде деп ойлойм. Ал формуланын башаты сенде дегеним, анткени сен ошол суроону өзүң жараткансың. Сен ошол суроону жаратсаң, эмне үчүн ушундай болду? Же болбосо эмне үчүн мен ушундай таризде сүйдүм? Же болбосо эмне үчүн мен ушул окуяны эмне үчүн ушундай кабыл алдым деп өзүңө суроо салсаң, анын жообу өзүңдө деп ойлойм. Анткени сен өзүң ошондой кабыл алгансың. Аны эч ким, башка бирөө сага келип чечмелеп бербейт. Болгону ойлойм, туура суроону туура пайдаланып, туура чечиш керек деп ойлойм. Анализ болгону оюмча билбейм. Менин эми албетте ар кимдин өзүнүн тартиби, табияты бар. Бирок менин жашоомдогу сүртүмдөр, менин жашоомдогу көз карашым ушундай болду да, мен ар дайым суроону өзүмө салам жана өзүмдөн гана таба алдым. Жылдар өтсө дагы. Кээ бир инсандарды байкадыңыз беле? Ушундай бир чыгармалар бар да. Мен качандыр бир ушундай окуя кылган экенмин, бирок ошонун жообун мен 20 жылдан кийин гана түшүндүм деп айтат го бир адамдар. Бул дагы мына анын ошол суроону күткөнү, ошол суроого качандыр бир кандайдыр бир убакыттан кийин жеткени. Бул ошол адамдын өзүнүн вазыйпасы, ошол адамдын тагдыры, жазмышы. Биз дагы ошол мен өзүм мисалы жеке өзүмдү өнүктүрүүдө, бир эки сабактар алып кетүүдө, жаңы билим алууда, ар кандай курстарга барып жүрөбүз да, ар кайсы курстар, тилдерди үйрөнөбүз, бир эки сабактарга курстарды алабыз, жаңы профессияларды үйрөнөбүз.
Бирок кээки чечимдерде ошол эле башкаруучулукта, мисалы бир жетектөөдө, же болбосо бир ишкердикте же ишмердикте специалист болуп иштесек деле, ар бир суроого эң жакшы кеңешчи, эң анык жоопту билген адам акырында өзү экен да. Ал суроону туура түзө билүү керек экен. Эң негизгилерден болуп келип, азыр искусственный интеллект, ошол эле жасалма интеллект болуп келатат. Ошол эле сервистин түрлөрү өнүгүп атат. Ар кайсы чечимдер, решениялар, приложениялар көп болуп келатат. Ошол учурда технология өнүгүп келаткан учурунда эң эле туура касиет, эң керектүү касиет туура суроолорду сурай билүү болуп келатат окшойт анда, э? Ооба, негизи эле оюмча адам көп нерсеге мындай шыгы бар деп ойлойм. Болгону биз өзүбүздү укканды билбейбиз. Байкасаңар, бул нерсе, мен ойлойм, кыраакылык нерсе, бул биздин өзүбүздүн ата тегибизде, каныбызда, бабаларыбызда болгон деп ойлойм. Анткени алар деген кылым эмес, миңдеген жылдарды жашап коюшкан деп ойлойм да. Ошондуктан биз көп издей беребиз го жоопторду. Ал өзүбүздө эле болгону туура мындай баам салыш керек да. Мисалы үчүн мен жанагы кыргыздарда бир сонун нерселер бар го, жөрөлгөлөр айтылат го, жол болбой калды, ай бул келди, мындай болду деп, мындай бир кандай десем төлгө салып коюшкан го, төлгө деп коет го. Ошол нерсе бул аябай уникалдуу нерсе деп ойлойм. Бул ошол биздин бабаларыбызга таандык нерсе деп ойлойм да. Эгер ошону туура биле алсаң, туура чечмелей алсаң, бул сөзсүз сага жардам берет деп ойлойм. Төлкө дегенде кандай? Мисалы, мен сизге бир окуяны айтып берейин. Билбейм эми бул кандай формага кирет, уникалдуулукка киреби же чыныгы болмушка киреби, билбейм. Мен бала чагым тайларымда өттү. Тайларым Нарын жергесинен эле, анан Нарында мен тайнем Раматылык. Аябай бир башкача адам эле да, мындай кыраакыбы же ошол убакта мен мага ушундай бир башкача жанагы жомоктогу көргөн персонаж деп коебузбу, кандайдыр бир каармандай көрүнчү да мага, оор басырыктуу, кара көк тарткан мындай бир улуттуу бир кемпир эле да. Анан мен аябай анын жүрүм турумуна ошо кичинекей кезимде, 3-4 класс кезимде аябай баам салып карайт элем. Басканын, турганын, сүйлөгөнүн. Анан ал эртең менен бир жолу мага мынтип айтты да, биз чай ичип атабыз, анан эртең менен туруп эртең менки чайды ичип атсак бир үгү түшүп баарыбыз шатыра шатман отурабыз үйдөгүлөр. Анан тигил жерге эртең менен эки карга конуп калыптыр, эки кемпир келет го кейпи деп сүйлөп койду. Анан бир убактан кийин эле эки коңшу кемпир кирип келатат. Демек бул, мен муну бир кандай десем экен, бул муну кандай нерсеге теңесек болот деп ойлойм да. Мисалы үчүн бул же феноменби, же бул кыргыздан кандайдыр бир берилген бир учу кыйры жок, кандайдыр бир мындай көзгө көрүнбөгөн салтпы, мен түшүнбөйм да. Бирок ушундай нерселерди көрүп чоңойгон кызмын да мен. Ушундай нерселерди көрүп, болуп аткан окуялардын баарын көрүп, мындай чыгарманы көрүп аткандай эле болчумун да. Ошолор дале сүрөттөлөт көзүмө. Тайнем мындай толмооч болгон кемпир эле, анан өзүнүн бир пальтосу бар болчу, аны да палтомду алып келчи бери деп коет да. Ушинтип мындай сүйлөгөн, бир эми чыныгы чыгарманын каарманы да. Ушундай бир нерселерди, турмуштук сүртүмдөрдү көрүп, анан азыркыга чейин ошолорду эскерип чыгарма эле көргөндөй болом. Бул өзгөчө символизмге көңүл бурулган бир символика, туура айттыңыз. Ошону окуй билген бир сапаттарга ээ экен эле да сиздин тайнеңиз. Ошондой, анан ошолорго аябай баам берчүмүн мен. Азыр деле баам берем. Мисалы үчүн адамдар менен сүйлөшүп жатканда деле мен тике карабасам дагы, бирок кылып жаткан кылыгын, көз караш, биринчи кандай ооз сөз чыкты, ошого дагы аябай маани берем. Кыргыздар кыраак эл болгондо алар деген мындай айтканда сөз менен жана көз менен эле байкап койгон. Бул өтө эми бул уникалдуу нерсе да. Мен буну
Эми албетте ар бир элдин өзүнүн феноменалдык мындай нерсеси бар, өзүнүн фольклору бар ар бир элдин. А бул биздин фольклор. Мен сезген мыкрам, биз өзүбүз билбей азыр терең темаларга кирип кеттик азыр да. Ошол терең темаларга, ошол эле сиздин кичинекедей кездериңизге келгенге чейин бир эки мындай үстүртүүдөн бир эки суроолор бар эле, ошол боюнча бир аз сүйлөшүп койсок кандай дейсиз. Ошол эле чыгармачылыгыңыз, азыр кылып жүргөн жумуштарыңыз боюнча балким биздин кээ бир көрүүчүлөрүбүз билбей калышы мүмкүн. Азыркы учурда эмне кылып жүрөсүз, кандай пландар кылып жүрөсүз? Чыгармачылык жактан жаңы хиттерди жараткан жатасызбы? Абдан баналдуу суроолор, бирок муну сурап коюш керек. Эмне деген ошону күтүп жүргөн көрүүчүлөрүбүздөр деле бар болуп калышы мүмкүн дейм да. Менин оюмча чыгармачылыктын үстүндө биз ар дайым иштейбиз. Болгону убакыт саатыбыз туурабы деген нерсе бар. Караңыз, кыйын кездеги менин чыгармаларым ошол кезде чыгарган. Мисалы, бүгүнкү күнгө чейин актуалдуу да. Ошондой ырларды, ошондой саптарды мен дале издейм. Бирок ырда айтылгандай, издейм, күтөм сүйүмдү мен алыстан, бирок сүйүү качат менден алыстап деген сыяктуу да. Бул да тагдырдын бир жазмышы. Айтайын дегеним, качандыр бир ачкачылык кезде жазылган чыгармам бүгүнкү күнгө чейин актуалдуу, а бирок ошол актуалдуу теманы мен бүгүн эмнегедир таппай келем. Балким менде азыр баары бар, а бирок сезимим жок чыгар. Балким мурда менде эч нерсе болгон эмес. Ишенесизби, эч нерсем болгон эмес. Үйүмда, жайымда, атымда болгон эмес. Извать тебя никак болгон балким. А бирок менин жан дүйнөм толук болгон. Ошондо чыккан ошол ырлар. Жүрөксүздү айтып өткөн күндү эстесем деп, кара чаң конгон жайга кимдер гана корголобойт деп ошол кезде чыккан. Анткени өзүм ошол кара чаңды жутуп, корголоп жүргөн кезим болгон. Азыр кээде ушул тагдырдын тамашасына ушунчалык бир эсептен арданып кетем, бир эсептен аябай ойлоном, жашоо сүртүмү ушундайбы деп. Бирок сиз айткандай атайлап мен хит чыгарышым керек, мен ушундай нерсе кылышым керек деген инсандардан эмесмин. Болгону кандай табият, кандай турмуш мага берилсе, мен ошону кабыл алган адаммын. Азыр менде ушундай саам, ушундай мезгил болуп атат. Мен азыр ушул доорду өткөрүп жатам. Балким мен дагы бир нерсени топтоп жаткандырмын, ким билсин. Бирок чыгарма оңой менен чыкпайт да, ан үчүн сен жашап өтүшүң керек. Айтат го, Ала тоону сүйүш үчүн дейт, Ала тоодой жүрөк керек. А эгерде кантип биз Ала тоону сүйөм деп айтасың сен, эгерде Ала тоодой эмес жүрөгүң жок болсо, керек болсо. Ошон үчүн бул нерсеге дагы жетишиш керек деп ойлойм да. Эми бул дагы адамдын жашап өтүү тагдырынын тартиби балким. Балким жакшы, бул жагынан сиз баягы орус тилде айтмакчы очень проработано. Мисалы азыр, мисалы эгер чыкпай атса, анын үстүнө көп кейибей, көңүл түшүрбөй эле толук түрдө жашооңуздун маңызы менен жашап аткан кезиңиз. Бирок болуп калса, бышып калса, албетте чыгарганга даяр экенсиз да. Издейм, күтөм. Пландар боюнча, азыркы боюнча катуу бир мындай катуу түрдө даяр бир нерсе жок экен, бирок ошонун жок бар. Эмнеге бар? Мен мисалы үчүн даяр чыгармаларды кылып атам да азыр. Мисалы үчүн орун басар Кызалакав Раматылык көмөкөй менен ырдаган инсан, ошонун ырларын иштеп чыктым. Мисалы үчүн Гүлжигит Сатыбековдун сөзүнө обонуна жазылган ырлар бар, ошолорду иштеп чыктым. Ал эми өзүм сөз, өзүм обон жазган чыгарма иштей элек болуп атам да. Мен башка залкар инсандардын эмгегин азыр иштеп атам да. А бирок өзүмө ошол көктөм, ошол элес, кандайдыр бир жаз үкүмү мага эмнегедир келе элек. Кандай гана чыгарма болбосун, көбүнчө сиз өзүңүздүн бир бөлүгүңүздү кошуп кетет экенлерде, автордук обон жагы, сөз жагы болгондо. Андайлар толтура да, андай мисалы үчүн ырларым бар, башы бар, аягы жок. Ал күтүп жүрөт да өзүн. Аягы кандай болот? Анткени бул жашоо сүртүмү, башталган, бирок бүтө элек. Аны үчүн жашап өтүү керек. Бир чоң тарыхты жашап өтүү керек болуп атат. Ошон үчүн андай чыгармалар аябай көп.
өзүн күтүп жүргөн чыгармалар аябай көп мындай айтканда. Биринчи куплети бар. Бирок бүт элек. Мисалы үчүн эми башка адамдарда деле болот болуш керек ушундай проекттер. Башы бар, бирок аягын чыгара элек да. Менде да ушундай ырлар, саптар, обондор аябай көп. 8-10 жылдан бери жаткан. Аябай көп андайлар. Алардын ошо биринчи куплети бар, ошо экинчисин күтүп жүрөм да, суранам. Күтүп жүрөм. Жок. Кудай буйрса, өзүн убактысында келип калат. Балким кудайым буйрса. Азыркы учурда сиз филармонияда иштейтсиз, мугалим да болуп иштейтсиз. Андан тышкары жеке үй бүлөлүк жашооңузду алып кеттиңиз. Бунун баарын кандай түрдө бир гармония менен алып кетип атканыңыздын бир ыкмалары деле болсо керек анда. Бар. Биринчи кезекте филармония бул мен үчүн музыкалык дүйнөмдүн академиялык бөлүгү. Дегеним бул биздин мындайча айтканда Америка үчүн Оскар болсо, биздин мындай айтканда академиялык туу чоку филармониябыз. Үй бүлөмдү Кудайга шүгүр, жолдошум, балдарыбыз бар. Ал жаатта дагы Кудайга шүгүр. Айтып өткөндөй 10 жылдык өмүрдү арнадым үй бүлөгө. Тажрыйба менен топтогон, көргөн күнүм, эмгегим менен үй бүлөнү алып кетип бара жаткан убактабыз. Ал эми мектепте сабак бергеним бул мындай айтканым волонтёрдук негизде деп да айтсам болот да, анткени баары эле билишет мектепте бул арзыбаган айлык мындай айтканда. Бул өтө чоң эмгекти талап кылат. Эгер мисалы үчүн көп акча табууну каалаган мугалимдер болсо, алар эртеден кечке чейин иштеш керек. Мен албетте эртеден кечке чейин иштебейм. Меники кичинекей эле бир убакытка ченелген мугалимдик кесип, бирок ошентсе дагы кандайдыр бир мамлекетке менден бир аз да болсо салым болсун деген негизим. Анткени мен жөнөкөй эле мектепте иштейм, мамлекеттик мектепте. Эч кандай атайын акча төлөмү болгон жеке мектеп эмес. Кайсы мектеп? 75-чи мектеп, 1 май районуна караштуу. Бишкекте. Бишкекте. Лицей. Ал жакта музыка сабагын берип жүрөм. Музыкадан сабак берем, кадимкидей 1 класстан 7 класска чейин. Бардык класстарга эмес, тилекке каршы. Анткени мектепке берген саатым аз, ошондуктан мындай кадимкидей сабак өтөм. Анан ошол сабак берип атканда дагы аябай көп нерсени мындай өзүмө кабылдайм да. Социум деп коет го, биздеги коом, коомдогу болуп жаткан турмуш, кандай ата-энелер бар, кандай окуучулар бар, кандай көз караштар, дегиле кандай көз караштар, эмне болуп атат, ошонун баарын да анализдеп трендтер да билет экенсиз анда жаштарда болгон. Ким билсин эми ар түркүн ойлор бар да ал жерде, ар түркүн мындай айтканда бул социум. Мен уже бирден бир мага аябай кызыктырганы, аябай баа салам да ушул жерге, баамды берем. Акырын байкайм, карайм, деги эле коомубуз кандай болуп атат, эмне болуп атат депчи. Эми бул менин атуулдук милдетим деп ойлойм да. Менин оюмча элестетиңиз, эгерде мен кичинекей куракта бизге кандайдыр бир белгилүү инсан сабак берип атса, мен аябай таң калмакмын. Мен таң калмак турсун ушунчалык мындай айтканда сыйым чексиз болмок да. Ошон үчүн дагы мисалы үчүн мага завуч айтты да, эми сен өтө белгилүү адамсың, кечке бошобойсуң чыгармачылыгы, кетип кал деди. Мен айттым, мен кете албайм. Анткени мен ушу 1 класстан баштап сабак берген менин окуучуларым бар, азыр 2 класс алар. Анан айттым, мен кете албайм, мен анткени мен башын алдымбы, мен аягына чейин чыгарышым керек. Баштан сабак берип баштадым, аягына чейин чыгарышым керек. Таштай албайм окуучуларымды деп эле айттым. Мейли, балким убактым жетпей аткан чыгар, бирок мен убактым жетишинче мен келем. Бул бир эсептен мындай айтканда дисциплиналык көйгөй да. А дисциплина менде өтө укмуш. Менде андай нерсе жок, бүгүн ооруп атам бара албайм, жок. Мен ооруп атсам да барам, сабак өтөм. Мындайча айтканда бул чоң жоопкерчилик. Ошол жоопкерчилигимди тайбай
сындырбай, жолго калтырбай азыркы күнгө чейин ошо аз да болсо бирок сабак берип келем. Кандай деп ойлойсуз ушул жоопкерчилик, сиз айткандай эле дисциплина сизге мындай оорчулук өзүңүздүн жашооңуздан бир бөлүгүн алып ошол элим үчүн, коом үчүн эле жасатам дегенде бир жүк катары мындай зыян берип койгон жокпу? Кээде ошондой нерселерди биз байкап кеттик азыр. Мисалы өзүбүздүн ошол пиялабыз толбой туруп, же ошол эле чакабыз толбой туруп, бул жактан чачкан аракетин коебуз да кээдечи. Балким кээде ошол чакабызды толтуруп туруп, кийин аша баштагандан кийин берген оң дегенде эле көз караш. Бирок сиздин учурда сиз толтургансыз, билем. Толтуруп туруп анан келдим да, ооба. Мен учурумда эле рахат эле берет окшойт анан сизге. Мага рахат берет. Айтып атам, мен буга жөн келген жокмун да. Мен ошол жоопкерчиликти сезип туруп, билип туруп, көйгөйдү маселени коюп туруп анан келдим. Бул мага рахат гана тартуулайт. Сиз айткандай, өзүң чындыгында өзүңдүн мындай дараметиңди толтуруп туруп анан кийин иш баштады дейт го. Ошон үчүн ал жагы туура. Бирок ойлойм, ошол волонтёрдук негизде белгилүү адамдар дагы ушундай бир мамлекетке болобу э? Балдар деген бул эми келечектин жүзү да. Өзгөчө эмгекти балдарга тартуулоо бул ырахат. Мага ушундай сезилет, анткени балдар, мен аларга ат коюп койгом да, балдарга, кыздарга. Мен балдарга айтам: вы мои ангелочки, деп айтам балдарга. А кыздарга: вы мои цветочки, деп айтам. Ушинтип үйрөтөм да, билбейм, негедир ушу Кудайдан берилдиби, ушундай сөз келди мага. Эмнеге дегенде балдарды айтам: силер деген периштесиңер. Периште силер, мындай айтканда, сакташыңар керек көп жакшы нерселерди, деп айтам да. А кыздар, силер гүлсүңөр, деп айтам. Гүл бул, гүл деген сулуу да, гүл деген жыпар, гүл деген гүлдөй болуш керек да. Ошону айтам. А гүлдөргө сөзсүз периштелер кам көрүш керек, деп айтам. Ушинтип үйрөтөм да. Анан ар дайым сабакка келгенде: здравствуйте, мои ангелочки, цветочки, деп ушинтип баштайм. Орус тилдүү мектептемин да. Ошон үчүн ушинтип сабак өтөм. А дегенде ошол сөзүмдү баштайм балдарымды мактап, анан кийин сабакка өтүшөм. Бул жактан да бир тыянак алып кеттик. Эмне деген тыянак алдыңыз? Бул жакта мен кандай тыянак алдым деп айтайын. Бир жагынан, ооба, материалдык жагынан, эго жагынан, максаттар жагынан ошол чакабызды толтурдук жана ошону азыр берип аткан кезибиз. Бирок экинчи жактан башка бир бош чака бар экен, ал ошол эле тажрыйбамды, жетишкен көз караштын бардыгымды берип кетип атып, ошол чакамда толтурам деген максаттар болсо, бул жагынан ошол жаңы муундарга, жаңы көз караштар, жаңы чыгарымчыл инсандардын жаралып келишине салым кошкончо бул чакам дагы толот дегендей бир инструмент деле болуп калат экен бир жагынан. Бирок жакшылык кылып аткан бир ошол эле ыкма абдан жөнөкөй эле байып кетсек болуп калат экен да. Ооба, анткени буга дагы мындай жөн эле оңой келген жокмун да. Эмнени байкадым ушул жашка келгени? Ошо дүйнөдөгү баардык нерсе биздики эмес экенин байкадым. Мисалы, мен буга чейин жаш кезимдечи аябай байыгым келчү да. Анткени мен бул шаарга эч ким болуп келгем да, эч нерсем жок, корчулук, көрчүлүк, турмуш. Ана айтчумун, үйүм болсо, машинем болсо, деп алардын баарын толтурат экенсиң, алар деле болот. Бирок акыр аягында баары бир биз башка дүйнөгө кетебизби же жок болобузбу билбейм, бирок бул жашоодогу баардык топтогон нерсебиз биздики эмес экенин түшүндүм материалдык жагынанчы. Ошондуктан көбүнесе материалдык эмес, руханий жактан толтурганга аракет кылыш керек экенин сездим да. Анткени ар бир нерсе бизди курчап турган, ал мындай айтканда биздики эмес. Мындай айтканда өмүрүң дагы керек болсо сеники эмес. Өмүрүң дагы, анткени өмүрдү дагы сага Кудай берген. Кудайым кандайдыр бир саамга эле берген. Балким бирөөнө 100 чейин берген, бирөөнө 25 чейин берген, бирөөнө 18 чейин, бирөөнө 46 чейин берген. Ошол өмүрлүк саамда эмне кыла алдың, деп балким ойлойм да. Мисалы, Кудай карап турабы, деп ойлойм да. Мындай баам салып, башка адамдар да карап турат да сени сынап. Эмне кылып атат экен бул дегендей эле Кудайдын көзү деп ойлойм да, карап турат. Анан ошол саамда сен эмнеге жетиштиң, эмне кылдың, эмне бере алдың, эмнени түшүндүң? Түшүнгөн чыгарсың, балким түшүнбөй эле өтүп кеткен чыгарсың.
билбейсиң да. Ошон үчүн ар дайым ошол суроону да салам да. Мисалы сабак өтүп атканда ушинтип айтам балдарымачы. Силер билесиңерби Кудай бар экенин депчи. Анан көбү түшүнбөйт да, мисалы кичинекей балдар кантип, анан мен айтам: "А силер билесиңерби, көрүнбөгөн камералар бар турмушта" деп айтам да. Мындай айткандай. Көрүнбөгөн жылчыкчадан атайын карап турат бизди деп айтам да. Эгерде силер туура эмес нерсе кылсаңар, сөзсүз силерди жазалайт. Деп айтам да. Ошон үчүн жакшы нерселерди кылгыла, көрбөйт деп жаман нерсе кылбагыла деп үйрөтөм да. Мындай Кудай десең кичинекей балдар түшүнбөшү мүмкүн да, анан мен мындай материалдык негизде бизди камералар карап турат, бизди бүт жерде камералар карайт деп айтам да. Анткени бул балким бир эсептен оюн, а бирок бир эсептен бул туура нерсе да. Биз билбейбиз да, биз ойлойбуз да, ой, бизди эч ким караган жок, мындай айтканда эч ким көргөн жок депчи. Сиз жана айтып кеттиңиз, бул руханий жагында мен купулумду толтуруп аткан нерсе. Ошол эле учурда материалдык жагынан болобу, ошол эле үй бүлөлүк жашооңуздагы өзгөрүүлөр жагынан, же болбосо үй бүлөлүк жашоону жүргүзүү жагынан сиз ошол жактарда көбүнчө руханий жакты жакканы иштеткенсиз. Бирок материалдык жагынан деле керек да бул дагы. Эми кандай болсо дагы материалдык жашоодо жашап атабыз, ал жакта камсыз кылып туруш керек. Жолдошуңуз эмне жумуш кылат? Жолдошум кесиби боюнча гидроинженер. Мындай айтканда инженериялык жааттагы нерселерди кылат. Жолдошумдун кесиби так илим болуп саналат да. Анын жумушу ошондой. А менин жумушум чыгармачылык. А бир учурларда баягы Оскар менен аналогия кылып кетпедиңизби? Бир учурда Америкага кеткен экенсиз, үй бүлө менен кеткенин билеңер. Ооба, биз мен жолдошум Америкада жашаган, мен ага баргам. Ал жерде деле жашадык. Канча убакыт? Мен бир жылдай жашадым, жолдошум бир 5 жылдай жашады да. Анан ал жерде деле көрүп көп эле тыянактарды чыгардым. Ал жерде эң биринчи билесиңерби мага кандай ой келди? Мен ал жерге жашайм деп баргам. Анан карасам элдин жашоосу өзүнүкунда, карасам мындай айтканда руханий жактан биз эч ким эмеспиз да аякта. Мындай айтканда "и звать тебя никак" дегендей да. Мисалы үчүн биз бөтөн эл, бөтөн жердебиз да. Анан ойлодум, макул, биз бул жакта жашайбыз, а келечекте кандай болот дедим. Келечекте эгер өлүп калсаң кандай? Урук тууган ата тегиң, жек жаатың башка жерде, өзүң бул жерде кандай болот деп ойлончумун аябай. Анан ушундай бир чечимге келдик. Айттым жолдошума, биз бул жерде жөн эле калып кетчү дейбиз, жөн эле. Кыргызстанда бул биздин мекенибиз биринчи кезекте. Бүтүндөй мындай генетикалык деңгээлде баардык мындай айтканда туугандарың ушул жерде. Анан айттым, бөтөн жерде, бөтөн элде кул болуп, кийин сен өлгөндө да каяка көмүлөсүң, ким болуп каласың? Ошондон көрүп өз жериңде, өз элиңде кенен кесир жашап, өлсөң дагы арманың жоголгөн жакшы го деп ой салдым да. Ошол ойду деле азыр деле ойлойм. Мисалы үчүн мындай кандай десем экен, бизде баары бир салт бар да, ага тууган деген бар, жек жаат деген бар. Анан эми албетте мен мындай өтө депрессивдүү нерсени айткым келген жок, бирок бул эми турмуш да, баары бир барар жерибиз бир, келер жерибиз дегендей. Билбейм, эмнегедир мага ушундай ойлор келди. Балким башка бирөөнө бейиш бул чет өлкөдөр балким. Бирок мисалы үчүн мага биздин Кыргызстан аябай жагат. Мен ушул жерде төрөлүп өскөм, мага аябай жагат. Балким мен башка өлкөдө төрөлбөсөм, ал жерде эле мага аябай жакмак деп ойлойм. Бизде бейиш энен таманында деп айтылган себеби, мен терең маанисин ошол жактан деп ойлойм да. Биздин ата бабабыз кайсы жерде жүргөн болсо, ошол бейиш болсо керек. Биз үчүн биздин мекенибиз эмнеге бейиш деп айтылат? Эмне дегенде, бул жер биздин ата бабаларыбыз болгон. Балким сиз айткан сөз, канчалык өнүккөн мамлекетте жүрсөңүз деле
мен үчүн эң бейиште жерим ошол эле энем, атам баскан жер, ошол эле мекеним окшойт. Мекенимде болгум келет дегендей сезимим кайтыңыз окшойт балким деген божомолду айттым. Ошондой эле болду. Мисалы, биз Америкада жашап жүргөндө ошондой бир системалык нерсе келди да мага. Ушундай тыянакка келгем. Америкада жашасаң баары бар, акча да бар, баары бар дейсиң да. А бирок моралдык этикет жок сыяктуу да. Моралдык дегеним бул жакын туугандарың, мындай айтканда ага тууган жек жаат. А Кыргызстанга келсең акчаң жок. А бирок мындай айтканда баары бар. Туугандарың, дүйнөң, атаң, энең, бүт баары бар. Ушундай бул эми дүйнөнүн сүртөмү да, эч төгөрөгү төп келген эч нерсе жок да. Ошон үчүн эми кимге эмне? Ким эмнени каалайт? Ким эмнени кааласа дагы ал ошол адамдын тандоосу. Аны дагы мажбурлап же сеники туура, меники чын деп айтууга дагы акыбыз жок, бирок чындыгында. Сиз кандай деп ойлойсуз? Негизи бул баягы эле сабактар аркылуу, жаш муун аркылуу бир из калтырып жатасыз да, бир өзгөчө бир мурас болуп атат. Ошол эле руханий жактан, чыгармачыл жактан, маданий жактан. Дагы бир пландарда ошондой сыяктуу ушул аркылуу же жаңы чыгарма аркылуу боло тургандай сезимдер болсо керек азырчы жараткандай. Албетте. Же сиз оюңузча мурасты кантип кабыл аласыз, кантип эсептейсиз? Кандай мурас калтырам деп ойлоп атасыз? Ой, ушундай суроолордон аябай корком. Мисалы, айтышат го, 10 жылдан кийин өзүңдү кандай көрөсүң, 5 жылдан кийин кандай көрөсүң дегенде мен эч качан жооп бербейм. Анткени биз бүгүн барбыз, а эртең ким билет? Неге мындай конкреттүү нерселерди кээде сурап кетем? Биздин көрүүчүлөргө кээде ошол биз маегибиз баягы абстрактуу болуп калып калышы мүмкүн да. Эмнегеден баарыбыз эле руханий жагынан абдан кызыктар болушубуз мүмкүн. Түрдүү адам бар да. Бул ар бир адам өзүнүн чечими. Анан мисалы мага деле ошондой эле суроо сурайт. 37 чыгып калдың го, ушул үйлөнбөйсүңбү тигил депчи. А мурас жагынын кандай болот? Сен мисалы ойлосоң, азыр 2 жыл үйлөнсөң 50 жашында балаң эми эле 10 жашка чыккан болот, 12 жашка чыккан болот тигил бул депчи. Менин бул жактагы аргументим абдан жөнөкөй. Биздин жүрүш турушубуз, менин чөйрөм, менин командам, алардын аң сезими, биз кылып аткан жумушубуз, биз кылып аткан чыгармалар, булардын баары эле мурас да, чын айткандачы. Албетте, Кудайым буюрса ал жака дагы ниет кылтабыз. Бала жагынан дагы кылтырган аракетиндем, ал жагына да пышып калдым, буюрса үйлөнүлүк болгондон кийин. Бирок тигил жагынан эле бул бир мурасыбыз да. Ар бир кандай ой калтырсак, кандай көз караш калтырсак дегендей. Мындай айтканда, кимге мурас, кимге байлык? Сиз дагы бир суроосун берип кеттиңиз. Бул турмушта баары бир эми кендирди кескен акча да баары бир. Ар бир заманда, ар бир турмушта деги эле улуу чыгармада деле, коммуна рюси жить хорошо дегендей эле ар бир учурда актуалдуулук болгон социум. Анысыңар арындай мисалы менин турмушумду айтып берейин. Мисалы акча жаатында кандаймын. Мен мисалы бүгүнкү күндө эч качан атайын акча табайын деп чутунбайм. Мен болгону чыгарма жазам, чыгарма ырдайм. Менин чыгармачылыгым ошол. Бирок бир да күн болгон эмес, ушу чыгармачылыгымдын артынан ачка калган күнүм болгон эмес. Демек мен өзүмө жаккан ишти жасайм. Өзүм чын жүрөктөн, чын дилимден ошону аткарам. Ал сөзсүз ачка калтырбайт. Ушул күнгө чейин элестетиңиз, ушул күнгө жеткен күнүмө чейин мен бир да жолу Кудайым сактасын, бирок ачка калган эмесмин. Дегеним, атайлап байлык топтоюн материалдык жаатта дебейм. Болгон өзүмө жаккан ишти кылам. Ошол ишим мага жан дүйнөмдү да толтурса, анан албетте ачка калбайсың деп ойлойм да. Ушул кылып аткан жумушуңарда эң негизги жана көбүнчө кездешкен же жаңы чыгып келаткан чыгармачыл жаңы бизде ошол эле ырчылар, чыгармачыл инсандар чыгып келатпайбы? Жаңы жылдыздар болуп атат. Аларды балким башка да, бирок сиздин тажрыйбаңызда бар да
ушул биринчи хиттерге же биринчи абдан сонун чыгармаларга келерден алды бир кыйынчылыктар болгон. Сөзсүз. Эң негизги кыйынчылыктар кандай эле? Ачкачылык. Бирок азыр эле айтпадыңыз, эч качан ачык калбадым деп, бирок. Ишендим да. Башында албетте айтып атпаймынбы? Жан дүйнөң ушунчалык кенен, бирок акчаң жок да. Мисалы үчүн, же болбосо тескерисинче акчаң ушунчалык толтура, бирок жан дүйнөңдү жакыр да, бактысызсың да. Ушундай адамдар бар да. Эми ар кандай нерсе болушу мүмкүн да. Ушул нотаны алып калганда ошол жаштык кезиңизге кайтсак болот экен да. Ошондой кезде аябай суктанчумун, айтчумун. Кудайгачы, кудайым, кандай ушу бактылуу адамдардын үйү болот болду экен деп суроо салчумун студент кездеримде, ачка кезимде. Анткени айлана чөйрөңдү карайсың, башкаларды карайсың. Эми укмуш да, дүйнө кенен го. Бирок ошол ырларымды чыгарып отуруп, мен дагы ушул бир кандайдыр бир материалдык байлыкка жете алдым. Ал да келди, ал нерсе дагы. Бирок ошол күндөрүмдү аябай эскерем. Ошол күндөрүм эң баалуу, эң таттуу, аябай кызыктуу өткөн. Ошон үчүн чыгармалар жазылган деп ойлойм да. Кыйын кезеңде эле жөн эле жазылган эмес да. Ошол күндөр бир эстеп кетпейли, бир эки суроо сурап кетейин дегем. Сиздин жаштыгыңыз, кичинекей кезиңиз боюнча кандай үй бүлөдө өскөнсүз? Канча бир тууган элеңиз? Мен билишим боюнча жашооңуздун бир чоң бөлүгүнө энеңиздин колунда өсүпсүз да. Ошол боюнча бир аз маек кылып кетсек, мисалы иниңиз бар, э? Жок, байкем бар. Байкеңиз бар. Мен үй бүлөдө эки бир тууганмын. Ата энем кийинчерээк, мен 6-чы класс болгондо ажырашып кетишкен. Байкем лицейде өскөн. Анан кийин өз алдынча кеткен. Мындай айтканда, мен өзүмдү өмүр бою жалгыз сезем да. Менде көп бир тууган деген түшүнүк болгон жок. Мисалы, мен жалгыз өскөндөй сезем өзүмдү, анткени башынан эле жалгыз жүргөндөймүн да. Анткени менде иничек же сиңди деген сыяктуу болбоду да. Ата энем кийин ажырашып кеткенде туугандарымдын колунда өстүм. Бул дагы мага өтө оор болгон. Анткени бирөөнүн үйүндө, мындай айтканда, өтө оор да. Мисалы үчүн, ата энесинин жанында өскөн балдар, булар аябай эрке балдар деп ойлойм. Булар мындай айтканда, билбейм, ошондой ой жаралып калган. Менде ушинтип ойлоном, анткени азыр баягы балдарымды көрүп, балдарымдын эң бактылуу күндөрү бул ата энесинин жанындагы күндөр деп ойлойм да. Анан ата энеңден алыстай түшкөндө эле баланын баары башталат деп ойлойм да. Чындыгында ошондой. Анткени эч ким сага ата да, эне да болуп бербейт. Бул эми турмуштун тактыгы ушул. Баары бир ойлойм да, ата улук, эне ыйык. Кандай ата эне болбосун, ал эми өзүнүн баласын өзүнүн көз карашы, өзүнүн деңгээлинде өстүрөт. Ошонун сыңарындай менин эң алгачкы балалык кезимдеги эң бактылуу күндөрүм 4-чү класска чейин болгон. 4-чү классымдан баштап ошо ата энем бир оор турмушка, жагдайга туш болуп калды да. Банкрот болуп, үй жайды сатканга туура келди. Ошондон кийин эле ошо жаңжал, уруштар болуп, кийин ошо ата энем ажырашып кетти. Чындыгында 6-чы класс кезимде. Ошол кезден баштап мен аябай мындай түнт боло түштүм да. Эмне жумуш кылчу ата энеңиз? Токмокто жашайт элеңер да, э? Жөнөкөй эле карапайым үй бүлө болгонбуз. Ал кезде ошо эстесеңиз, 90-чу жылдардан кийин аябай үзүмчүлүк курак болгон, убак болгон, эч нерсе жеткен эмес, заводдор жабылган. Анан кийин мындай айтканда соода керчиликке өтүп башташкан адамдар. Ошентип мен да ата энем соодагерликке өтүп банкрот болуп калышкан да. Ошондон улам мындай айтканда турмуштун оор соккусуна кабылды ал инсандар. Мындай айтканда алар күнөөлүү эмес да, агач. Алар дагы ар бир эле адам мындай айтканда мыкты жашайын деп эле аракет кылат да. Ошонун сыңарындай ушу турмуштун тагдырдын оордугуна тушуккан инсандар да ата энем дагы. Мен аларды аябай жакшы көрөм, сыйлайм.
Бирок тилекке каршы кийинчерээк атам каза болуп калды. И бул мен үчүн дагы арман да. Мындай айтканда, турмуштун трагедиясы болот го. Ошол трагедия ошо атамдын көзү өтүп кеткени. Бирок азыр аябай мындай жакшы эле үмүттү эскерем. Бул алардын тагдыры болгон, бул алардын турмушу. Биз алардын балдары болдук. Андан кийин ар бир адамдын өзүнө салган тагдырды ошо балдары көрөт дегендей да. Мисалы үчүн менин чыккан тарыхым дегеним оор турмуштан улам ушундай нерсеге келген кызмын деп айтмакмын. Азыр сиз менен сүйлөшүп атып, сиз менен майтышып атып, анан айтып берген сөздөрүңүздөн улам билбейм, мен балким жаңылышым деле мүмкүн. Өзгөчө бир броня деп коёбу, маска деп коюп, бир өзгөчө бир тереңизге баягы защитная маска сыяктуу кийген кезиңизде, ошол 4-нчү класстан 5-нчү 6-нчү класстан кийгендей ошону так кармаш керек болгондой болуп сезилип атат да. Дегенде ал кишилер ошол дегенде 4-нчү класска чейин абдан сонун жылмайып эстедиңиз да, ошол оор күндөрдө баягы маска кийип калыш керек болду, же ошол бир темирден баягы защитный броня кийиш керек болуп калды, ошол менен жүрүш керек болуп калгандай болуп сезилди да сөздөрүңүздөнчү. Балким ошондон улам чыгармалар жаралган да. Баягы эсимде 6-нчы классымда аябай күйүгүп мындай ойлончумун да, эмнеге ушундай деп. Эми ал кезде аска тоң, аска зооң ата энең да. Анан кийин билбейм, эмнегедир менде ошол кезде комплекс пайда болгон. Аябай классташтарыман уялып эле өзүмчө эле коруна берчүмүн ойлоп көрсөм. Азыр мага мисалы бул нерсе такыр чоң мааниге ээ эмес да. Мисалы мен азыр өзүмө аябай ишенем. Мен азыр өзүмө мындай айтканда таамай мындай максатымды койгон кызмын да. Ал кезде мен аябай уялчумун. Болбосо ошол кезде бир жакшы улуу инсан болбоптур дейм да. Бул турмуш, бул жөнөкөй эле бардыгында турмуш бар, бул нормалдуу эле нерсе деп айткан улуулар болуш керек экен деп ойлоп калам да. Албетте бул оор курак, мындай айтканда асказоон кулаган мезгилчи. Ошондо өзүнчө эле бушайман болуп эле уялып эле классташтарыман, ушундай бир менде сезим болгон да эсимде. А классташтарыңыздан эмнеге уялчуңуз? Эмнегедир менде ушундай сезим болуптур. Ата энең ажырашып кетсе, демек сен кандайдыр бир мындай толук кандуу үй бүлөдөн эмессиң деген мындай климо сыяктуу комплекс пайда болот да. Бул өтө оор. Болбосо эч кимдин сени менен иши жок. Мисалы азыр карайм да ошол мезгилимди карап, болбосо эч кимдин иши жок сени менен. А бирок адам, көрдүңүзбү, эч ким айтпаса деле адамдын, айтып атпаймынбы, өзүн кабылдаганы, ал өзүн жаратканы. Ошол эле. Анан азыр мисалы мен аябай жөнөкөй эле карайм көп нерсеге, чыгармадай эле карайм. Ошол эле үй бүлөм, ошол эле өзүм, мындай четтен карап күлүп коем да, мындай жылмайып бир кичинекей сары кыз деп коем да өзүмдү, кичинекей кезимди эстеп. Бирок өтө зиректик ошол кездеги мен ошо аябай олуттуу кабыл алгандыгыман мага ошо ырлар келип атат да. Ошол ойлоп көрсөм, переходной возраст деп коет го, сенектик мезгил. Ошол нерсе мага чыгармачылык менен келди да. Мисалы мен ошол кезде жолуман тайсалдап, бир башка мындай кандай деп коет бизде, бир жаман чөйрөгө кошулган жокмун да, жаман нерсеге барбадым. Тескеринче мени мындай намыстуулукка үйрөттү да. Мен ар дайым жерге тамак жок болсо, же кандайдыр бир кыйынчылык болсо, мен ар дайым өзүмө ушул стержинди койчумун да, айтчумун: сен башыңды тик көтөрүшүң керек, эмнеге жаман жолго барасың, сен жакшы болушуң керек деп өзүмдү күчтөндүрүптүрмүн да ойлоп көрсөм. А кайсы жаман жолдор бар эле сиз үчүн? Мисалы үчүн ар кандай жолдор бар да. Ошол эле чөйрөңүздө көргөн жаман жолго кирип кеткендер барбы эле? Кимдерди көрдүңүз? Жок, андай болгон жок албетте. Негизи айтам да, мисалы мен төрөлүп өскөн жер, Токмок шаары, бул микрорайон.
Бул өтө жанагы кино бар го, слово пацана деген. Ошондой район да бул, мындай айтканда. Ошондой болуп кетсе болмок да балким. Бирок мен андай болбодум да, мен тескеринче өзүмө бекинип, өзүмө жашынып, мындай оор кабыл алып өзүм турмушумду. Ошол ыр саптар жөн эле келген жок да. Мен ошол ойго чөмүлүп кеткем да, ошол ойдон улам ыр саптар жаралып атат да мындай айтканда. Ошол биринчи саптарды сиз жылдар бою жазып жүрөсүз го? Темалар жазып коюбуз, ал темалар жаңы чыгармалар БШШ 3 жылдагы, 5 жылдагы, 6 жылдагы, жада калса 10 жылдан бери жаткан идеяларым бар деп айтпайсызбы? Мисалы бир ырым бар. Кичинекей балдарга арналган ырым бар да. Ошол дагы эле бүт эле ошону бүтүрөйүн деп атам жакында. Ойлоп көрсөм студент кезде жөн эле жазып койгом да. Анан азыркыга чейин ошону эмнегедир сөзүн бүтүрө албай келем, ошону чыгарам го дейм Кудай буюрса. А бирок көп учурда мен байкадым, жашоодо эмне айтылып бүтпөйт экен, бул сүйүү айтылып бүтпөйт экен. Анткени сүйүү ошол эле ата энеге болгон сүйүү, ошол эле же бир башка адамды сүйүп калсаң, ошол эле өзүңдүн балдарыңды сүйсөң, ошол сүйүүнү адамдар ар кандай сүрөттөйт экен. Чыгарма экен да, мен ошону байкадым. Анан кээде аябай ушундай бир чыгармаларды издейм. Бирок дагы деле болсо ошо дүйнөдө ошо эмне көйгөй, бул сүйүү көйгөй экен деп ойлоп калдым да. Аябай баналдуу экен, бирок ошол аябай биринчи орунда турат экен да. Тренд боюнча ошол эле мисалы үчүн ажырашуулар, ошол эле мисалы үчүн баш кошуулар эмне себептен, эмнеликтен, ошол эле кинолор баардыгы эле вот баардык тема ошо сүйүүдөн куралгандай жана сүйүү менен бүткөндөй да. Эмнеде мен бүгүнкү күндө мисалы үчүн чоң маселе катары бул үй бүлөлүк маселе болуп саналат. Мен ошону байкадым. Биздин күндө мисалы мурун ата энебиз айтып калган боюнча намысты бекем коюп эл эмне дейт деп акырына чейин күрөшүп кой эл эмне дейт деп жашашчу экен да мисалы үчүн. Бүгүнкү күндө аябай ажырашуулар актуалдуу болуп калды да. Көбүнесе ушул аябай өкүндүргөн маселени байкадым. Бул өкүндүрөт бул маселе аябай. Анткени мени дагы ошол нерсе жүрөгүмдү жаралаган да ата энем ажырашканы. Анан бүгүн дагы аябай ошол маселеге мынтип четтен болсо дагы кылчайып карайм да, коомдо эмне болуп атат, эмне үчүн ушундай болуп атат деп. Анан байкашымча көбүнчө эмнегедир ушу айымдар ажырашуу бул аябай эле жакшы нерсе дегенсип үгүттөгөнсүп айтышат да. Эми кимге жакшы, кимге жаман? Бирок эң менин билгеним бул ортодогу балага жаман. Өмүр бою мен ар дайым ошону байкайм. Ортодогу балдарга эле жаман. Ал эми эмне? Тагдыр турмуш деп эки адам өз жашоосун куруп кетет. Азыр көптүр жамандар жакшыдыр. Бирок ошол үй бүлө деп институту деп атайын белгилешет го. Үй бүлө дегени бул ошо бала чырак да мындай айтканда. Ошо балалыктын өчкөнү, чырактын өчкөнү ошол деп ойлойм. Аябай мындай көйгөйлүү маселе да мисалы бул. Деги эле. Во все времена, везде и всегда это было актуально дегендей. Ошол эле темалардын кээ биркилери баягы бала менен атанын мамилеси, бала менен эненин мамилеси, жаштардын сүйүүсү эң актуалдуу темалар да, эң классикалык темалар. Ошол классиканы кээ бир мамлекеттер өтүп койгондой мага сезилет да. Өтүп анан бүгүнкү күндө ошол эле мисалы үчүн Кореяда үй бүлө куруудан баш тарткандар бар мисалы үчүн. Бул дүйнөлүк актуалдуу маселе да. Ошол эле Голливуд жылдыздары деле ошол үй бүлөлүк маселеден баш тарткандар бар. Мисалы мен ойлойм ушундай үй бүлө куруу негизи эле оор чыгар балким бирөөнү. Анткени
өмүр бою деген эч нерсе жок экен да. Адамдар кандайдыр бир саамга бирге болуп анан кийин эми турмуштун жазмышы деп бир кетип калышат экен да бири-биринен. Ошондой маселеден качып балким Леонардо Ди Каприо дагы деле болсо ошон үчүн үйлөнбөй жүрөт деп ойлойм да. Бирок мисалы мен аябай баам салып карап турам да анан ойлойм анын дагы чечими туура деп ойлойм. Анткени ал өзүн коргогусу келет. Келечекте мындай да эч бир нерсе түбөлүктүү эмес. Керек болсо үй бүлө да түбөлүктүү эмес. Ошондуктан ошол кийин кандайдыр бир түбөлүк жок болуп калбасын же кандайдыр бир өзүмө асыл адамымды жоготуп албайын деп ушу үй бүлө куруудан ошон үчүн качышат деп ойлойм да. Анан бара бара бул ошондуктан тенденция болуп бараткандай бара бара адамдар жалгыздыкты тандап калгандай да мага ушундай сезилет дүйнөнү карагандачы. Ошол деле Оскар сыйлыгын алган кинону деле карасаң баары эле ушундай маселеден да мындай теңин издөө менен алек издесе дагы аны жоготуп алуудан корккон менен алек жоготсо ошону кайгы менен өксүп өткөргөн менен алек ошондой да мындай айтканда баардык жерде проблема бар сыяктуу да. Ошон үчүн кээде ойлойсуң эмне бар бул турмушта төгүрөгү деп болгон эмне бар деп ойлойм да. Болгону күн тоголок болду жер тоголок күн тоголок калган эч нерсе идеалдуу эмес. Мен алдыңкы подкасттарда деле айтып кеткем эмнеге үйлөнбөйсүң эмнеге үйлөнбөйсүң деген суроолор болгон алкагында балким башында мен коркуп жүрсөм керек эле бул үйлөнүү абдан чоң бир чечим депчи. Өзүм ошол ажырашып калган үй бүлөдө өскөндүктөн бирок кудайга шүгүр атамдар менен дагы мамилем жакшы мамам менен экинчи апам менен ошол эле иним карындаштарым менен абдан жакшы мамиле. Бирок башында балким 25-27 жашка чейин мен балким коркуп келгем туура эмес кадам кылбайын үйлөнүп алып туруп кийин эгер ажырашып калсам ошол коркуу менен жүрсөм керек эле кийин көнүп кеттим окшойт комфорт болуп калды комфорттуу зонага кирип алдым окшойт азымдан бышып келатам деген нерсечи. Сизде ошол кичинекейиңизде ата энеңиз ажырашып калган үчүн ошондой бир коркуу жаралып калган эмеспи? Балким ошол коркуу жаралып калып туруп кийин күйөөгө тийгениңизден кийин эң негизги мен үчүн бала чакам толук мындай толук кандуу үй бүлөдө өссүн деп туруп эң негизги фокусуңузду энергияңызды ошол үй бүлөлүк береке бактылуулукка көңүл бурайын деп туруп ошол жака фокус бергенсиз окшойт. Албетте анткени бул реалдуу эле нерсе да эмнеден корксоң ошону чыгарасың дейт го. Бул ар дайым ошондой бул туура эле нерсе. Бирок ошол приоритетти койгондо чыгармачылык экинчи үчүнчү төртүнчү планга түшүп калгандай болбодубу ошол эле музыкалык карьера жагынан жаңы чыгармачылыктар жагынан? Чыгармачылык түшкөн мезгилде деле мисалы үчүн мен аябай чыгармачылыктын туу чокусуна жетип а бирок бактысыз болгонунан корком да. Мисалы ооба мен билем мен таланттуу инсанмын ыр чыгарам обон жазам мисалы үчүн а бирок менде аябай чоң приоритет эмес да мен ушунчалык бир мындай айтканда оскар дагы алайын деп мисалы үчүн приоритет койбойм да. Анткени мен билем оскар алган инсандар деле бактысыз. Айтып атпаймынбы дүйнөдө эч нерсе төгүрөгү төп келген эмес бир гана кудай деп ойлойм да мындай баардык жагынан бизди жараткан жана эң чоң асыл нерсе кудай. Анан сиз айткандай мисалы үчүн мындай нерсени да байкадым да мисалы үчүн үй бүлөңүздү алып кеттиңиз бирок чыгармачылыгыңызды токтотуп койдуңуз деген сыяктуу болуп атпайбы. Чыгармачылыгымды алып кетет элем деп үй бүлөдөн жабыркап калгым келбейт. Андан көрө үй бүлөмдө бактылуу болуп балдарымдын жайнаганын көрүп ошентип бактылуу болуп жашагым келет. А чыгармачылык мен болбосом башкалар. Дүйнөдө чыгармалар жазылган жазыла берет жазыла бермекчи болгону биз бир кандайдыр бир роль кандайдыр бир фигурабыз ошол эле. Ошон үчүн ушундай бир өйдөрөөк нерселерди туура кабылдаш керек деп ойлойм. Азыр мисалы мен бирөөгө бир нерсени далилдөө же болбосо мен ушундай кыйын болушум керек деген позиция нерселер жок мындай лидерлик башатка чыгайын деген нерсем жок. Анткени мен билем лидерлер дагы бактысыз экенин билем. Ушул тема боюнча абдан сонун сөз бар ошол эле Маргулан Сисинбай айтып кеткен баардык эле ийгиликтүү адамдар бактылуу эмес экен да бирок бактылуулардын баары ийгиликтүү экен
эмне дегенде бул ийгилик темасы абдан абстрактуу тема го. Бул толугу менен биздин ички дүйнөбүзгө көз каранды экен. Биз өзүбүздү, биз бактылуу болсок, өзүбүздү албетте өз кылып аткан жагыбыздан ийгиликтүү сезеткенбиз. Бул сезим менен байланыштуу да. Бирөөнүн признаниясы, бирөөнүн айтышы, бирөөнүн айтып коюшу, мактап коюшу менен көз каранды болуштун кереги деле жокко деп ойлойм. Ал жагынан чечимиңизге мен баа бердим. Абдан сонун. Ушун үчүн менин жолум азыр ушундай. Өзүмдү баалайм. Өтө аябай. Ошону сактап калгым келет. Бирөө үчүн эмес, өзүм үчүн, бир гана өзүм. Өзүмдүн ички түпкүрүм бактылуу болсо, мына ошол. Ошол нерсе мага ийгилик деп ойлойм да. Сиз жана айтып кеткендей, тайынеңиз менен да өзгөчө мамилеңиз болуп турду. Башкача бир харизмага, башкача бир мүнөзгө ээ инсан экен эле. Араматтык тайынеңиз. Азыр сиздин балдарыңыз энеңиз менен кандай канчалык көп көрүшүп турат? Аябай, аябай жакшы. Эми бул эми тайне, тай ата, чоң ата дегендер аябай бул баалуу да, мисалы үйрөтпөсөң деле жакшы көрөт да. Үйрөтпөйсүң да, бала деген ал тамырчы да өзү сезет. Бала баарын сезет. Ким ак, ким так, ким жакшы, ким жаман экен, ошон үчүн айтып деле болбойт. Кандай ар жумада, бир айда бир эки жолу көрүшүп турасыз? Да, всегда. Ой, у меня прям обожает мой сын, прям вот просто обожает. Особенно эме жагын. Ата тегин. А мисалы болочок келиндер бардыр азыр биз көрүүчүлөрдөчү. Ошол айымзатка айтып кеткен балким бир окуяңыз бардыр, же айтыңыз келип аткан. Ошол жаңы келин болуп бардыңыз. Сиз албетте келин болуп барганга чейин деле бир жыйынтыктар жетишкендер кылып койдуңуз да. Сиз бүтүндө Кыргызстандай мамлекеттин кабыл алып койгон жылдызына айланып калган кезиңиз эле да. Жаңы ушундай чыгармаларды чыгарып, дүңгүрөп аткан кезде барып эң жөнөкөй астан баштаган иерархия жагын мен билем кандай болгончу, бирок келин статусунда бардыңыз да кызматка. Бир аз башында бир аз кабыл алуу, ошону ошол сезимди кабыл алуу бир аз кыйынчылык болду, бирок кайсы ой жүгүртүү менен ошол жактан көнүгүшүп кеттиңиз? Менин оюмча ошол бир стержень бар да, кандай десем, бир посыл бар да, чыдаш керек деген ошол нерсе бар. Анан башкаларга да айтып кетмекмин, эгерде сиз келин болсоңуз службаны өтөп коюшуңуз керек деп. Ал кандай? Ушундай бир службалар болот, эки жылдык. Ондай ушундай нерсени байкадым да. Балалуу болгонго чейин, а кийин балдарың пайда болгондо өзүңдүн жашооң албетте өзүң балдарың менен эриш аркак болуп кетет. Негизи башында көз карашсыңдардын этегинде болосуң да сен. Ошон үчүн келиндер, эгерде жаңы келин болгон болсо, мен аларга бир тажрыйба айтып кетким келет. Тажрыйба дейминби, кандай деп коем. Эркек балдар армияга барат го бизде. Ошондой эле болочок жаш кыздар ошондой эле кызмат өтөйт. Ал келиндик служба деп коеюнчу. Эки жыл ошону чыдап коюш керек деп ойлойм. Ал нерсе завтрак, обед, ужин. Ушундай болсо керек да, мындай план менен кылат го. А кийин балдарың өзүң үй бүлөң болгондо ал өзүң менен уланып кетесиң. Эми айтайын дегеним, бул турмушта ар кандай нерселер болот. Оор күндөр болот, өйдө ылдый күндөр болот. Чыдап коюш керек болгон. Кандай гана мамилелер болсо, кандай гана сөздөр болбосун. Анткени ошол эле жомок деп айтайынчы. Жомоктордон билебиз да, жаман каармандар өзүнүн жазасын алат, жакшы каармандар анан золушкага айланып калат. Ошондой да, эми акыр аягы аябай жакшы болуп бүтүптүр дегеним да. Негизи адамдар көп нерсени биз аябай мындай тереңдетип, татаалдатып жиберет экенбиз да. А чындыгында татаалчылыктын кажети деле жок. Анткени акыр аягы баары жакшы болот деп ишениш керек. Баары жакшы болот. Оптимисттик көз караш баарын жеңип кетет деңиз. Канке, келип бергениңерге рахмат, чыгармачылыгыңарга рахмат. Сиздин ушул аракетиңизге, энергияңызга, жүрүш турушуңуз болушуңузга чоң рахмат. Ушундай эрктүү айымдар биздин мекенде көп боло берсин.
жаңы чармачылықтарды, жаңы ырларды, хиттер болуы, узун мөнөт хит болуы, 10 жылдык, 20 жылдык, 100 жылдык, ошондолор болуп, ошолорду күтөбүз. Бар болуңуз. Рахмат. Бул Мирзаматов влог, подкаст форматындагы маек болду, достор. Кийинки чыгарылышта көрүшкөнчө.